жарығым чырағымсың, жазғы сүйүү бағындай. Sen менің жанымдай йынағымсың, жашты жалын құрағындай. Sen менің жарығым чырағымсың, жазғы сүйүү бағындай. Sen менің жанымдай йынағымсың, жашты жалын құрағындай. Ты проснешься, я улыбаюсь тебе. С добрым утром, мой лучик солнца в судьбе. Нежным поцелуем тебя награжу. Что же это за счастье себе я скажу? И любуюсь долго-предолго сонным взглядом и смятой челкой. И так будет всегда, по-другому нельзя. Ты мое счастье, ты мое солнце, ты мое тук-тук, что в сердце бьется. Ты моя нежность, моя награда, и без тебя мне ничего не надо. И душа полет начинает. На земле ты самый лучший, пусть об этом целый мир знает. Ну а я просто рядышком буду, со своим счастьем следом повсюду. Тәнәсімен, рүскәчігімен, бала чапасымен бұтын. Аллаху акбар. Бақытылы болыңыз, Қармашқа болыңыз, әметтесін. Урматтуу жаш, эзертеген кыргыз элинде ак тилек менен баш кошкондор арзып көчү. Бул нике той аземи. Андыктан Борбондук Бишкек шаарыбыздын бакыт өргөсүнүн кызматкерлеринин атынан бүгүнкү
сиздерден өтүп жаткан салтанаттуу үйлөнүү тоюңуздар менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Урматтуу эки жаш, бүгүнкү күн бир гана сиздер үчүн эмес, сиздерди алпешти өстүргөн ата-энелер үчүн, ак тоюңуздарга ак батасы менен келе отурган коноктор үчүн эң бактылуу жана эсте каларлык күн. Бүгүн сиздер ушул убакыттан баштап алтын балаларды артка таштап, бул турмуштун таптаза дагы бир барагын ачып, бир үйдө түтүн кубатууга камынып турасыздар. Андыктан үй бүлөлүк жашоонун символу болгонго келип, чырагыңыздарга от алууңуздарды суранам. Келиңиздер. Эки жаш, мынакей, азыр эле ак өргөнүн отун жаккан, талпынып кошоккудай канат капкан, бактылуу ата болуп, эне болуп, бактыттуу уул да тапкан, кыз да тапкан деп, бүгүнкү сиздердин куруп жаткан колоктооңуздардан эч качан отуңуздар өчпөсүн, жылуулугу таркабасын, көтөргөн түндөгүңөр бийик болуп, түтүнү коюу чыксын. Анда эмесе сиздердин никеңиздерди мыйзамдуу түрдө каттоонун алдында сиздерге берүүчү өтө маанилүү суроо бар. Урматтуу Шабданбек, сиз Айперимдин өмүрлүк жолдошу болууга макулсузбу? Урматтуу Айперим, сиз Шабданбектин өмүрлүк жубайы болууга макулсузбу? Анда эмесе сиздердин белгилешкен макулдооңуздарды мыйзамдаштыруу максатында неке катуу актысына кол коюуга чакырам. Ардактуу күбөлөрдү чакырам, кыз тараптан күбө келиңиз. Бала тараптан күбө келиңиз. Урматтуу Касымов Шабданбек Эмилович жана Мырзалиева Айперим Мырзалиевна. Бүгүн 15 август 2018 жыл Кыргыз Республикасынын үй бүлө мыйзамналары сиздердин никеңиздер мыйзамдуу түрдө катталды. Ушул убакыттан баштап сиздерди жаш жубайлар деп жарыялайм. Эки жаш, ачык болсун асманыңар ар дайым, тең тарткыла тагдыр башка салганын, ашыктыктын, аруулуктун белгиси, неке шакек бири-бирине арнаган. Сүйүнүп жана некелешүүнүн символу болгон неке шакекчилер менен алмашып коюңуздар.
Урматтуу жаш жубайлар, сиздерге неке көбөлгөн тапшырыктарга уруксат этиңиздер. Бул неке китепчеси сиздердин өмүрүңүздөгү эң биринчи мамлекеттик ак жолдой ыйык китепчанада сакталсын. Ошондой эле үй бүлөлүк майрамдар болгон күмүш той, алтын той, алмаз тойлору сиздерге биргелешип өткөрүү насип этсин. Ал эми бул неке китепчени Шабданбек үйдүн ээси катары сиздин жигиттик колуңузга тапшырам. Ак некеге берилген күбө таамы кут болсун, адам бүгүн билдирип, ырыскыга жыктолсун. Тагылган жумшакектер дайым толгон ай болсун. Данышман болуп кыз күйөө, анты бузбас жар болсун деп кармашкан колуңуздар бекем болсун. Үйдөгү тоюңуздар жалгыз, ал эми бешик той, тушоо тойлор нечен болсун. Ырыскыны кенчи болгула, ынтымак жашап, Кудасы өлкөсүндө элчи болгула. Мөлөсөрмат коноктору Кыргыз Республикабызда дагы бир жаңы үй бүлө жаралды. Бул Касымовдордун үй бүлөсү. Анда билсек, кыз элеси сатып болгондой, баланын атасы келип, келиңизге ак жолуңузду салып, ак батаңызды берип, кабыл алып коюңуз. Жолуңузду айтып коюңуз. Урматтуу жаш жубайлар, апалыңызга карап 3 жыл жүгүрүп, разычылыгыңыздарды битирип койгончу. Тоюңуздар тойгон той берген атейиндер кубансын деп сиздерге бул турмуш жолунда ак жол каалайм. Ал эми урматтуу коноктор жана өкүл ата, өкүл апа келип балдарыңыздарды, жаш жубайларды ак никеси менен мыйзамдуу үй бүлө болушу менен куттуктай берсеңиздер болот. Келиңиздер. Городской шум, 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 не заглушить мой блюз, блюз, блюз. Пока я дышу, пробую жизнь на вкус, пробую жизнь на вкус. Городской шум, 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 не заглушить мой блюз, блюз, блюз. Пока я дышу, пробую жизнь на вкус, пробую жизнь на вкус. Городской шум, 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 не заглушить мой блюз, блюз, блюз. Пока я дышу, пробую жизнь на вкус, пробую жизнь на вкус. Моя столица, моя малышка.
Скоби, я твой до конца дней, как в NBA Брайант Коби. Хейма, это Сэмми и Хома, мой гига, жизнь игра, и у нас большая лига. Я в этом море кит, все остальные планктон. Меня заводит бит и малыш Кинстон. На этих улицах я гид, в мобилах наш рингтон. Мне нужен Линкольн, Франклин и Вашингтон. Кто изучил Фрейда, считает акции, за рулем эскалейда, джекпот, мечта нации. Мы меняемся, не только меняя одежду, меняешься ты, все будет, есть надежда. Шум, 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 не заглушить мой блюз, блюз, блюз. Пока я дышу, пробую жизнь на вкус, пробую жизнь на вкус. Городской шум, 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 не заглушить мой блюз, блюз, блюз. Пока я дышу, пробую жизнь на вкус, пробую жизнь на вкус. Тебе сны, те звезды, что во тьме горят лишь для тебя на краешке весны и этой тишины, тишины. Я от счастья не засну в глубокий час ночной, пытаясь лучше быть, дотронувшись, любя твоих волос рукой. Ты светлый ангел мой, ангел мой. Спасибо Господу, что ты теперь моя. Пусть сердце бьется, замирая и любя. Судьбе спасибо говорю я за тебя, любимая. Спасибо небу за закат и за рассвет, которых я нашел в войне весомый след. Тебе спасибо за любви хрустальный свет, любимая. Ты луч солнца золотой, который светит мне не только белым днем, но даже в поздний час, когда ночь на земле и лес уснул во мгле, уснул во мгле. Я искал тебя везде и, наконец, обрел усталость нежных рук и синь бездонных глаз. Весь мир я обошел и вот тебя нашел, тебя нашел. Спасибо Господу, что ты теперь моя. Пусть сердце бьется, замирая и любя. Судьбе спасибо говорю я за тебя, любимая. Көргім келет сені күнді, күлкіңі зар болу алтынның. Düşüm жалынған, гүлді толқып көңілімді, көкілімін жар болу жарқынның. Жүрсің жанымда махаббатым сен, бақыт құшым сен, айық жандай. Айлы түндер ай,
бачарық шамдай махаббатым сенге күліп чалқып ұшқандай сағыныштан арылбадым самайыңа байланып алтыным жаным езілді қанат болып қағылайын тарегіңнен айланып жарқыным арнап сезімді махаббаты сен бақыт құшым сен иық жандай айлы түндер ай арбай жарық шамдай Дай мне разгадать тебя, прикоснуться к твоей тайне, отпустить любовь, представить шанс понять тебя. Ты дай мне разгадать тебя. Дай мне шанс с тобой жить, показать, как солнце всходит, как над морем вдруг восходят звезды, хороводы водят. Дай мне шанс с тобой жить. Я искал тебя всегда, как звезда ищет небо. Я желал тебя всегда, как зима жаждет снега. Я ищу тебя, как луч ищет свое солнце. Я дам тебе весь мир, Подарю жизнь сердцем. Разреши дарить закаты, острова морей безбрежные, сны, мелодии, надежды, страсть, желание и нежность. Разреши дарить закаты. дай мне шанс подарить крылья, полететь с тобой к солнцу, распахнуть на заре дверцу и отдать ключик от сердца. Дай мне шанс подарить крылья. Так, орысша сөйлесем таранбайсыз, да? Жоқ, Нормально, да? Шабе, сколько я тебя знаю? 3 года, да? Мы вместе жили. Все, что мы делали, вместе, да, проходили. Много историй было, очень хороших, очень плохих. Вот. Ты женился, поздравляю тебя. Желаю счастья, всего самого лучшего. Ты же знаешь, плохого мы тебе ничего не желаем. Наши тоже радуются, честно. Я уверен. Вот. От всех салам передавали тебе, все такое. Очень беспокоятся, как у тебя свадьба прошла. Свадьба очень хорошо проходит. Все, поздравляю тебя. Это твоя первая свадьба? Брат. Шабдан, айтып үйленген күніңіз құтты болсын, дайыма 2010 қол, қармалған қолыңа үзілбей, дайыма бірге қарғыла, балашыққа болып болсын, балдарыңыздың жақсылығын көріп үшін бұл семкі жыл жентек тойға келелі. Дайыма жашамарда жақсылықтар болсын, анан қиыншылықта да біз дайыма жаныңызда болсын. Шаб айтелей, қармашқан қолыңа үзілбей. Бақытты болғыла, бардық жақсылықтарға жақсы сөздер қосылар. Ассалаумағалейкум. Буачайын айтылып.
Буга чейин айтылган сөздөргө кошулам. Шабдан бактылуу каалайм силерге. Колуңар үзүлбөсүн. Шабдан Айпери бактылуу болгула. Шабданды мен уже көп жылдан бери таанып, ар дайым ушу Олимпиададан таандым. Ушу Олимпиадада Шабдан жалланган ийгиликтерге жетишип жүрдү. Эми мындан кийинки өкүңөр чогуу жашооңор дагы ийгиликтерге жетишем деген ишенем да ошого. Шабдан, Айперим, өкүңөр бири-бириңердин көңүлүңөрдү ток кыла билген адамдардан болгула. Адамдын көңүлү ток болсо, буюрса ой пикири дагы таза болуп, баягы тынч болот да жан дүйнөсүчү. Ошон үчүн бири-бириңер көңүлүңөр ток кыла билгендерден болгула. Шабдан Айперим, бүгүнкү үлбөт тоюңуздар менен куттуктайм. Эң негизги сиздердин кармашкан оозуңуздар төөлүктүү болсун. Шабдан досум бүгүн үйлөнүп атканда мен абдан кубанычтамын. Ошондой эле Айперим биздин кудачабыз болуп калат экен. Сизди дагы мен мындай болуп калат деп ойлогон эмесмин. Бирок баягы баарыбызды сураша келсек тууган чагыбыз деп, бирок мен абдан кубанып атам. Сиз менен себеби досумдун келинчеги Аяшым катары да жакынсыз, сиз мага тууган катары да жакынсыз. Ошондуктан төөлүктүү болсун, буюрса мындан кийин балдардын тойлоруна келип туралык, аман эсен буюрса. Анан эми Шабдан досумга да жантан бери Шабдан досумду мактап эле бите албайтам, буюрса. Биздин эле классташтар эмес, биздин эле класс эмес, жалпы Түрк лицейи сыймыктаган чоң ийгиликтерди жараткан балдар убагында. Ошон үчүн биз азыркы күнгө чейин сыймыктанып келебиз Шабдан сен менен. Ошондуктан аман бол, бар бол, аты энеңди сыйлаган, буюрса сен баягы илим жагын эметкенден Кыргызстанга өзүңдүн салымды кошо турган жигиттерден бол. Биз дагы бизнес чөйрөсүн болобуз, башка жерде биз дагы сыймыктанып, буюрса окуган окууларыбыз, иштеген ишибиз ийгиликтүү болуп, кыргыз элинин жакшы сүймөнчүктүү жигиттеринен болобуз да. Рахмат, дайыр жолу үйлөнүүгө тоюңуздар. Шабдан Айперим бүгүнкү кол кошкон күнүңөр менен куттуктайм. Бар болгула, бай болгула. Ар дайым арабызда жадырап, жайнап жүрө берле дегендей. Ошол бактылуу болгула. Үйүңөрдө тапчыкалар көбөйсүн, колуңар сваркалагандай бири-бирине чапталып, эч качан чыгып кетпесин дегендей, Шабдан Айперим, силерге үй бүлөлүк бакыт каалайм. Кармашкан уулуңар үзүлбөсүн, бактылуу болгула. Жаштарга үлгүлүү, примерный үй бүлөлөрдөн болгула. Ата энелерге кайрымдуу жаштардан болгула. Эң баарын бактылуу болгула. Шабдан Айпери, кушпоңор бек болсун. Ден соолукта болуп, аман эсен болуп, ушу силер ата энеңерди эки жакта тең ата энеңерди сыйлай билген, өзүңөрдүн бири-бириңерди сыйлай билген жакшы Кыргызстандын үлгүлүү бир үй бүлөлөрүнөн болгула. Эмдиги жылдары буюрса Бешиктөбө келели, аман эсен болгула. Шабдан байке, Айперим жеңе, бактылуу болгула, үйлөнүү тоюңар кут болсун. Рахмат. Бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тоюңар куттуу болсун. Биздин мээримдүү, биздин чырайлуу кызыбызды күлөө кылдыңар. Бактылуу болгула. Аябай сүйүнүп отурабыз. Аябай биздин подружкалар болуп, жүрөктөрүбүз прям от души деп коет го. Ошентип бактылуу болгула. Молодец. Поздравляю ваше сегодняшнее бракосочетание. Желаем вам счастья, здоровья, успехов, семейного процветания, чтобы вы будете всегда вместе, побольше детишки. Не обижайте мою сестру. Будьте всегда вместе. Горько! Горько! Эң жаман көргөн күнү ушундай болсун. Кадыр кел. Катуу жарып.
Yağmur gözüm, yağmurda yollar yaşım sesi. Çürüdüm yaş gezildim gelin benim. Canımı çalan canım sesi. Sesledim sarılan senin canım. Sarardı acıdı acarların. Dünögüyüm tügürdüm canım. Tutları sen tutargan, tutları sen tutargan suyu balım. Hoppa! Hop! Hoppa! Hoppa! Sağma gel, sağma gel. Saçlarına hop hop hop. Sazlıydı sarılan senin canım. Sargaydı bana götü acarladım. Üzüldüm canım. Tutarım sen tutarım, tutarım sen tutarım suyu alım. Konakta takılıp koydu, konakta takılıp koydu. Hayvan bizi koydu. Bizden takılıp koydu. Hayır. Hop. Çadırda uhtap çattansa Cakşele görüm Cakşele görüm özündü. Bozulun kapta aslanla Cüzünde zırla oynarsın sen Bozide uhtap çakkanla Bozide uhtap çakkanla Cakşele görüm özündü. Çadırda uhtap çakkanla Cakşele görüm özündü. Oynap ketkiler Dönün açımarlayım bir gece ölüm. Meyman olup dıştırda ömür sürelim. Meyman olup dıştırda ömür sürelim. Meyman olup dıştırda ömür sürelim. Koyma gelgili şarkılagan sulardan geçip ötküldüm. Kulağlarını çalışıp, corgolarını salışıp, Mermiregen kalana, baygelerni talaşıp. Toygo gelgili, boyumuzu koşulup, oynap ketkiler. Ömür açılardayım bir gece ölüm. Meyman olup dışlıkta ömür sürülür. Meyman olup dışlıkta ömür sürülür. Meyman olup dışlıkta ömür sürülür. Beni sürgün kızımdı ne? Kaşları gözleri kareli gay.
Жактырганын агым жал уруп карадым. Сен экен чырагы себеби санандым. Канбастан кумарым жагымды караным. Өзүмдү жоготуп көңүлүм бурамын. Үмүттөнүп жаным колумду сунамын. Кыя албай сени сүйкүмдүү ардагым. Менин сага айтарым бөлүнсөк карагым. Ушул ырды сага ардадым ардадым. Канат байлап бирге учар белең жаным. Жаңылсам кечирип унтар белең жаным. Кыянчылыкка бек турар белең жаным. Бөлүп сар санамды угар белең жаным. Узап алыс кетсең күтөр белең жаным. Тезирээк келсе деп жүрөр белең жаным. Көңүлүм көтөрүп сүйөр белең жаным. Өкүнбөстөн өмүр сүрөр белең жаным. Сүрөр белең жаным, ай сүрөр белең жаным. Билгирчи кабарың жал уруп барамын. Жакшы эле жүрсөңчү чагымду ардагым. Турмушка жол тартып бакта чалса экен. Сага окшогон жагымды сүйкүмдүү кыздардын. Тартабыз убайын жазганы Кудайдын. Өткөрүп жатабыз жаштыктын жыргалын. Менин сага айтарым бөлүнсөк карагым. Ушул ырды сага ардадым ардадым. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат деген ураан менен кыргыз элинин эрке баласы классик тамада этно шоумен Нурик красавчик. Ассаламу алейкум туугандар, саламатсыздарбы? Кутмандуу кушуа кечиңиздер менен ардактуу Актар Сторкондун көркү болуп, бүгүнкү 2 жаштын ак тоюна ак тилек, ак бат айтам деп келген асыл меймандар. Төрөбүздүн көркүн ачып олтурган ак калпакчан аталар, бар болуңуздар алтындай болгон апалар. Ардактуу кудагыйлар, тайкелер, байкелер, керме каштуу ак жолукчан жеңелер. Кадырлуу карындаштар, ийкемдүү инилер, ажайып асмандын жарыгын тиреп турган жалпы айымдар менен мырзалар. Барыңыздарды бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тойго куш келипсиздер деп. Эгерде рухсат болсо сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен салтанаттуу түрдө ачууга рухсат этиңиздер. Шаңдуураак чабалы, бүгүн майрам, бүгүн той. Аркар менен кулжаны Кудай Таалам өзү мерген үчүн жараткан. Алтын менен күмүштү зергер үчүн, ушундай жакшылык тойлорду Кудай Таалам өзү адам үчүн жараткан. Баса беллеп айтканда кыргыздар үчүн жараткан. Тирүүлүктүн бейиши бул той деп коет туугандар. Бүгүнкү жакшылык тойдо бири-бирибиз менен эсен аман жүз көрүшүп, көз көрүш турганыбызга кубанычта экенибизди билдирип, дагы бири шаңдуу кол чабалы. Той кут болсун агайын туугандар. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ата аскалуу тоо болсо, эне анын агып турган булагы, ата эненин балдары өмүрдүн күйгөн шам чырагы. Эр жетип элди бакса деп, эр жетип бакыт тапса деп, асманда жанган жылдыздай өмүрдөн бакыт тапса деп. Тилек ниет кылган ата эне бар тапканын чачышып, Актар Сторкону жазышып, биздин жалпыбыздын башыбызды жаркыраган сенатор ак сарайына бириктирип олтурат. Анда эмесе туугандар, таладай Дарсторкон жайып, баладай көңүлү менен бизди каршы алып аткан той элери. Эмил акем менен Гүлжан эжекемди бир тойдук маанай менен шаңдуу кол чабуулар менен залдын борборуна чакыралы. Келиңиздер, той элери. Эмил аке жана Гүлжан эжеке. Эми туугандар, Кудай кошкон куда болот, пайгамбар кошкон дос болот деп коет кыргызда. Сиздерге да кызыктуу болуп жатса керек, Эмил агамдардын үй бүлөсүнө Кудай кайсыл кудаларды кошту экен деп. Көлөкө жерде багып, көкүлүнө тумар тагып, канаттууга кактырбай, камчылууга чаптырбай, тумшуктууга чокуттурбай, өзүнүн кызын ак жууп актарап, кымызды суусаганга, кызды сураганга бер деген макалдын негизинде Эмил акемдердин үй бүлөсүндө өзүнүн кызын бүлө кылып узатчаткан. Бүгүнкү кечебиздин эң сыйлуу коноктору, хан кудабыз Мырзалы Байкем менен кудагыйыбызды дагы өзгөчө кол чабуулар менен чакыралы туугандар, келиңиздер. Хан кудабыз Мырзалы агам менен Гүлбүбү кудагыйды чакыралы. Шаңдуу кол чабуулар, келиңиздер. Казак досум май чайнар, казан эт кайнар, казак досум май чайнар. Чоң рахмат.
Туугандар Кыргызда жакшы кеп бар. Эки жакшы тоого чыкса кудалашып, эки жаман тоого чыкса куалашып чөт деп коет. Өзүңүздөр көрүп тургандай эки жакшы тоого чыккан экен, кудалашып биз күбө болуп олтурабыз. Дос 100 жылдык, куда 1000 жылдык деген улуу кеп менен. Биз сиздерди 1000 жылдык эмес, түбөлүктүү куда-кудагыйлардан болушуңуздарга олтурган калың журт менен тилектешпиз. Туура айтамбы туугандар, тастыктап койсок болот. Рахмат. Эми туугандарым, нарк боюнча, салт боюнча. Кыргыз калкы аттан жыгылып кетсе да салттан жыгылбаган калк келебиз. Сүйүшүп эки жаш баш кошкондо үлгү болуп жүрсүн деп үлгүлүү үй бүлөлөрдөн өкүл ата жана өкүл апа шайланат. Бул инсандар 9 ай толготпой, эч нерседен кыйналбай, бир заматта бир уул бир кыздын ата энеси болгон бактылуу ата эне эсептелинет. Бүгүнкү Шабданбек менен Айперимге өкүл болгондор, Талант агабыз менен Айпер эжекебиз дагы дүркүрөгөн кол чабуулар менен бактылуу ата энелердин катарына чакырабыз. Келиңиздер, өкүл ата жана өкүл апа. Чоң рахмат. Эми туугандар, жалпыбыздын башыбызды бириктирген себепкерлерге кезек келип жетти го дейм. Оор келбесе олтурган орындуктардан тик туруп, башыбызды, көңүлүбүздү босоого жака буруп, бүгүн кубанычтар нарын дарыясындай агылып, көптөн күткөн келин келет ак шөкүлө жамынып. Куттуктайбыз эки жаштын үлпөтүн, туугандарым, той баштайбыз, алакандар чабылып. Жары жакшы болсо баары жакшы болот деген улуу кеп менен Нури Оязбекова кызыңыздардын жар-жарын коштоосунда Шабданбек менен Айперимди тосуп алалы. Келиңиздер, олтурган орындуктардан тик туруп, алакандарды атыштыра уруп, камеранын тартуусунда Нури красавчиктин айтуусунда эки жашты тосуп алабыз. Кыргыздын кыздары Нури Оязбекова жана Айбике би ансамблы болду туугандар. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Келиңиздер, орындуктардан орун алалы туугандар. Орындуктардан орун алалы. Менин Курбанбы апам кайда жүрөт? Апау.
Курман апам қайда? Апаке келіңіз. Таптылыңыз татнақай қолықты, талайына бір періште жолықты. Қалың жұрттың алдында жүзін ашып тұрып салып қойыңыз аппақ шайың жолықты. Біз қол чап қоштап тұралы туғандар. Ақ жол той келіндерден болсын деп тілек ниетіменен мына жүзін ашып ақ жолығын арноды. Қатырақ жабалы туғандар. Сүйішкендер құтты болсын тойына. Ай, азаматсыздар, бақылы болғыла, өмірлі болғыла, балалы болғыла. Екің емі епкелішіп жарашқан, екің емі қыналышып жанашқан. Най, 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 най. Екің емі қыналышып жанашқан. Чоң рахмат. Еме апа туғандар 2 жашының ынтымағына жайылған ақтар сорқонға бата қылалы. О мен сіздің рұқсатыңыз менен ағарып атқан таң болсын, дарс торқоныңыздардайым нам болсын. Алақан жайып тұрған туғандарымыздың бірінің башы кемуей, жолуғышы жерлеріміз жалан ғана жақшылық тойлар болсын. Сіздердің үйіңіздерде де ушундай жақшылық тойлар көп болсын. О мен келіңіздер еме алдыңыздардағы дағандардан татып ичимдіктерден ичіп олтырыңыздар. Ал эми батадан мурун дарс торконго кол салгандар астафыралла Кудай өзүн кечир деп дальше улантып бериңиздер. Эч нерсе болбойт. 2 жаш төрдөн орундуктардан орун алып бериңиздер. Тоюбузду расмий түрдө ачык деп жарыялайбыз. Эмил аке, убакыттын учканын караңызчы. Убакыт учкан куш деп бекеринен айтылбайт экен кыргызда. Кече эле ойноп жүргөн балаңыз бүгүн мына сиздин тукумуңузду улайм деп баш кошуп сүйүнтүп олтурат. Сиз жакын тууган конок досторду чакырдыңыз эле, сизди сыйлап Ақтар Торкон четинен орун алып беришти. Сыйлап келген конокторго куш келипсиз деген 2 сөзүңүз болсун. Туугандар, мен микрофонду бүгүнкү тойдун падышасына сунам. Эмил ага келиңиз. Урматтуу туугандар, кудалар, достор, бүт туугандарым, ушу тойдун башталышы менен, тойдун ачылышы менен 2 жашым бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун. Кармашкан колдору үзүлбөй, дайыма ушундай ойноп күлүп, бактылуу үй бүлөнү түзүшсүн. Ошондой эле бүгүнкү өтүп аткан той куттуу болсун. Толкунданып аткан Эмил агама бир шаңды кол чаап койбойсуздар туугандар, тойду куттуктап, азаматсыздар. Эми манасты манас кылган Канекей болсо туугандар, биздин Эмил акебизди Эмил кылып алып жүргөн кептин кезеги бактылуу эне 2018 бүгүнкү тойдун ханышасы Гүлжан ажекемде. Келин кут болсун, кыз кут болсун. Урматтуу туугандар, достор, жолдоштор, балдар, силердин ушу бүгүнкү биздин жакшылыгыбызга келип, биз менен бирге ушу даам тартып атканыңыздарга биз аябай ыраазыбыз. Ушу 2 балабыз бактылуу болсун, булардын өмүрлөрү узун, ден соолукта, ата-энелери менен кошо карып бирге болсун дайым. Кармашкан колдор үзүлбөсүн. Биздин каалаганыбыз ушул. Дайым биз менен бирге болсун. Ушу бардык жакшылыктарды каалайм дүйнөдөгү. Чоң рахмат эжеке, азыр тамактанып атышат эмесе кол чаап коюшмак. Көңүл бурбайсың. Эми туугандар бир четинен кызын узатып ич атышып турса, бир четинен Шабданбектей уулду болуп сүйүнүп олтурган бүгүнкү кечебиздин эң сыйлуу коногу, микрофондун кезеги хан кудабыз Мырзалы агага сунуп койгонго уруксат этесиздер. Келиңиз. Мына эл журт, балам Шабдан, кызым Айпери, кармашкан колуңар бекен болсун, өмүрүңөр узун болсун, таалайды кечиктүү болгула. Кудам, не болду сизге? Шабданбектей уулду болуп атасыз, сүйүнүштүн туугандар. Бир катуураак кол чаап коелучу келиңиздер, караңызчы. Эми кудагый бир кадам алдыга чыгып бериңиз. 9 ай боюнда көтөрүп туугандар, баскыча колунда көтөрүп, өмүр бою жүрөгүндө көтөрүп, кызы бой жеткенде бирөөнү үй бүлөсүнө узатып коюш бул оңой иш эмес. Жакшы энеден жакшы кыздар төрөлөт, ал кыздардын жакшылыгы мына эл көрөт. Келген жерде, барган жерде эли журтун сыйласа, бата менен көшөгөсүгө көрөт. Сиздин боор этиңизден жаралган Айперимдей кызыңыз үчүн асмандагы миллиарддаган жылдыздарды ай менен күндө алып берсек да аздык кылат Кудагый. Сизге кулдугубуз бар деп микрофон сунуп койгонго уруксат этиңиз. Рахмат.
урматтуу кудалар, кудагыйлар, жалпы коноктор, бир туугандарым, мынакей бүгүнкү Айпери менен Шабдан күйөө балам үйлөнүп отурат. Ушулардын тойлору кут болсун, тоюңуздар кут болсун. Эки жаштын кармашкан колу бекем болсун, өмүрлөрү арчадай узун болсун, келечектери кең болсун, балалуу чакалуу болуп, ушул кудалардын жолун улаган мыкты жаштардан болгула. Мен айтарым, Айпери кызым, ушу кыздарымдын кенжеси, кыздарымдын эркеси, бирок эстүү деп ойлойм. Ушу бизди кандай сыйласаң, ушу барган жериңди дагы ата энеңди ошондой сыйлагын. Бир эле ата энеңди эмес, ушу бүгүнкү күнү ушул жалпы келген коноктордун бардыгы бөлөк бөтөн эмес, бардыгы ушул жерде бир тууган, жалпы жек жаат деп келип атат. Ушулардын бардыгын сыйлаган мыкты жаштардан бол. Дагы айтарым, иймендүү бол. Негизгиси келечегиңер кең болсун. Мен дагы толкунданып атам. Эстүү бол. Барга көппө, жокко чөкпө. Улуулардын айткан сөзүн дайыма жылы кабыл ал. Жакшылыктар көп болсун. Бар болсун. Жалпы элим сиздерге дагы ден соолук, дайыма жакшылыктарда көрүшөлү. Тойлор көп болсун, жакшылыктар көп болсун. Бар болуңуздар. Кудагыйга кол чабуулар, азаматсыздар. Эми кудагый Кыргызда улуу кептер бар да, келин жаман эмес, келген жери жаман. Кайнененин камырынан деп коет. Бул жакта кудагыйыңыз Гүлзан эжекем өзүнүн правиласына жарашыктуу кылып ийлеп алат. Сиз сарсана болбоңуз. Эми туугандар, өкүл атабыздын оюнда жок, өкүл апабыздын боюнда жок эле бир заматта бир уул бир кыздын атасы болду. Эми сиздер көңүл буруп турсаңыздар, бул жактагы үлгү болчу. Мына ата энелер бул жак инсандарга тапшырып берип атат. Кептин кезеги бактылуу атабыз, келиңиз, талант байкемде. Ассаламу алейкум, агайын туугандар. Куш келипсиздер бүгүнкү 2 жаштын ак тоюна. Эмне дейбиз, 2 жаш бактылуу болгула, ар дайым кармашкан колуңар бир болуп, бактылуу күндөрдү өмүр сүргүлө, өмүрүңөрдүн аягына чейин. Мына жогоруда айтылып кеткендей, биз дагы ойдо жок, бүгүн бактылуу, балалуу болуп отурабыз. Абдан сыймыктанабыз. Куш келипсиздер. Ар дайым жакшылыктар болсун, алдыңарды бала, артыңарды мал басып дегендей. Келечекте примердүү үй бүлөлөрдөн болуп, эки жака тең сый-урмат көрсөткөн, элге кызмат кылган, кыргыздын урук туугандын тукумун улай турган. Чоң рахмат, өкүл атайып өзүңүз тарбиялап аласыз. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы деген улуу кеп менен туугандар, кептин кезеги биздин Айперимге аты окшошуп кетет экен. Өкүл апабыздын аты Айпери туугандар. Кабыл алып коюңуздар. Саламатсыздарбы? Мен 2 жашка нени каалайм? Сиздер ушу турмушка аттанып жатып, өзүңөрдүн алдыңарга максат, ой тилек койдуңар. Ошо максатыңар, ой тилегиңер ишке ашсын. Кармашкан колуңар бекем болуп, ар дайым бактылуу жашагыла. Жаратканым силерден жакшылыктарын аябасын, бактылуу болгула. Чоң рахмат, кол чабуулар. Эми туугандар, кудагыйлар сиздерди жалпы жааматтын атынан ыйлашкан эмес, сыйлашкан, чырдашкан эмес, ырдашкан, түбөлүктүү кудагыйлардан болуп жүрө бериңиздер. Эми уулуңуздардын тоюнда, кызыңыздардын тоюнда бийлебегенде качан бийлейт элек? Бүгүнкү бизди сыйлап келген конокторго үлгү болуп, башында өзүңүздөр бир ортон алып бериңиздер. 2 жашты куттуктап, орундуктардан орун алсак болот. Анда эмесе туугандар, для вас танцует кудалар жааматы. Поехали, той кут болсун. Хоп! Өкүл атабыз, өкүл апабыздагы белектерин алып барып тапшырып. Келиңиздер бир шаңдуу тойдук маанай менен бийлеп коелу. Кудагыйлар. Хоп! Махаббаттын күшүмен отау курду жастарым, эки элде кудакап беректерди бастарын, эки жастын бакытына жакшы сөздөр сөйлөп
жаш менен эстеликке сүрөткөчүп орундуктардан орун алабыз. Жастык шакты эске алып, биле биле кудалар, жүрмеңиздер кеш калып. Ойна ойна кудалар, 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 биле биле кудалар, кудалар, кудалар. Ресторандын биринчи ысык тамагы тартылчу да, тамагыңыздар даамдуу болсун. Мен тойдун башында кыскача шарттар менен түшүндүрүп коеюн туугандар. Бүгүнкү тоюбуз 3 бөлүктөн турат. 2 би антрактысы болот. Ортолорунда мыкты конкурстар болот. Конкурстарга катышсаңыздар, алыскы Дубайдан, кошуна Кытайдан, анан өзүбүздүн Дордойдогу Жунхайдан алынган приздер менен сыйланасыздар. Андыктан барыңыздарды активдүү катышууга чакырамын. Бүгүнкү тойдо ыр болот, бүгүнкү тойдо би болот деген девиз менен шырдактын көркү чий болсо, жакшылык тойдун көркү би. Сиздердин урматыңыздарга той ээлеринин атынан Айбике би ансамблі кыргыз бийин биле бермекчи. Назарыңыздарда Айбике би ансамблі. Айбике Dance Group. Bir bol çağып koyuyorlar. Rahmat kızlar, azamat kızlar. Emi tuğanдар, пенденин оозундагы сөз Алланын кулагында деп коет. Мына жалпыбыз 2 жашка каалоо тилек бата беребиз деп келип олтурасыздар. Бүгүнкү той ээлери мактаналдуу эмес, жалпыбызды чогултуп баталайын деген тилек ниет менен той берип олтурат. Анда эмесе мен адептен озбой алгачкы каалоо тилекти чакырып койууга уруксат этесиздер. Адыры тегиз бир жолдон арыштап чуркайт бир жорго. Ат арытып алыстан Шабдан уулубуздун ата журту келди бул тойго. Курманбы апам баштаган Шамил ага, Камил, Марс, Сагындык, Бактыгүл, Талгат, Элиза, Манас, Руслан, Эрмамат, Бакыт, Нурлан, Гүлсара, Болот, Гүлназ аттуу биздин ата талган ага эжекелер жалпы балдарды эрчитип жааматыңыздар менен залдын борборуна тойдук маанай менен бийлеп келип беришиңиздерди умоляю. Көздері қара, шашы да қап-қара, келді тәтті, сөздері дара, таусылмай Чоң рахмат. Куш келипсиздер ата журт жааматы, тойлор кут болсун.
тукум улочуңуздар баш кошуп сүйүнүп олтурасыздар, мына жүзүңүздөрдөн байкалып турат. Балдай таттуу сүйүү таптыңар, көңүл кушу бир. Чоң рахмат, той ээлери келиңиздер, каалоо тилек угуп бериңиздер. Курман бапа келиңиз. Туугандар, Кыргызда эмгек сиңирген артист деген наам бар. Андан өйдө турган эл артисти деген наам бар. Мен айткан наамдардын королу, падышасы болгон Нобель сыйлыгы деген дагы наам бар. Азыркы айтылган наамдарды тегеле коелу. 18 000 ааламда эч нерсеге алмаштыргыс 3 тамгадан турган эне деген наам бар. Бейишти таманы менен тепсеп турган Курман бапама бир шаңды кол чаап коюңуздар, мен микрофон сунуп коеюн. Эмил, Гүлжан, ушундай аккуудай сулуу келинди болуп атканыңар менен куттуктайм. Кудагылуу болуп атканыңар менен куттуктайм. Сиздерди дагы кудагыйлар, Айперимдин ата энесин дагы. Бизге ушундай кызды тарбиялап, окутуп, илимдүү, билимдүү келин кылып берип жатканыңыздарга сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Жаштар бактылуу болсун, турмуш сапарлары байсалдуу болсун, көшөгөлөрү көгөрүп, көп балалуу болушуп, кыргыз элине жакшы кызмат кылган жаштардан болсун. Келинибиз ак жолтой болсун, жакшылыктарды коштоп келсин. Шабдан экөө бактылуу болушсун. Тойго келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Жакшы отуруп, жай эс алыңыздар. Чоң рахмат апа, келиңиз. Бул белекти сизге арнаганбыз, алгачкы каалоо тилекти ачып бергениңиз үчүн. Эми ата журт жааматасын мындай кылабыз. Жалпыбыз оң колду жүрөккө коелучу, келиңиздер. Той ээси сиз дагы. Кудалар каякта отурат? Кудалар кол көтөрүп коесуздарбы? Жалпыбыз кудаларды карайбыз дагы. 1 2 3. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Барктуу болуп жүрө бересиздер. Эми кезекти кептин учугун улайт. Келиңиз. Урматтуу, мына бүгүнкү кеченин мелери, мына биз атасы катары жактан мына Эмил менен Гүлжан бүгүн уй үлпөттү той баласын үйлөнтүп атат. Я думаю, ошо биздин кудаларга биринчиден, конечно, сиз заранее айтып койдуңуз, кулдугуңуз бар деп, биз дагы ата катарынан биз эле айтып коелу, кулдугуңуз бар, кулдугуңуз бар, кулдугуңуз бар. А эмне дейм, 2 жашка, самое главное, астыңкы шабдан жолуңар шыдыр болсун, ак жол, ушу үй бүлөлүк турмуштагы жакшылык баардык каалоолор айтылган кабыл болсун, өкүңөр ачык жол болсун. Келечектеги жакшы ата эне, жакшы апа болуп, сыймыктуу элерден болуп жүрүңүздөр, ошо баардык жакшылыктар болсун. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Анда эмесе кезекти сунообуз. Келиңиздер, акылдашып. Ата, ортуро чалды. Эмне дегенде бул жакта КТР, бул жакта НТС прямой эфир тартып атат. Ушинтип тез эле убакыт өтүп кетет экен. Гүлжан, Эмил, силерди ушундай сонун тоюңар менен куттуктайм. Кут келин болсун. Эми эмне дейм, 2 жашка калырым. Жакшы мына экөө тең туруктуу, экөө тең билимдүү, жакшы келечеги бар алдында. Жакшы жаштардан болот, ушу жаштар эң бир алдыңкы үлгүлүү жаштардан болсун, бактылуу жаштардан болсун. Анан ушу ата эне баарына мээримдүү, баарына тең караган жаштардан болсун, бактылуу болсун. Чоң рахмат. Генерал жеңебиз каякта жүрөт? Келиңиз. Ой, сизди көрбөй калган турбайбыз, жүрүңүз. Сиз сүйлөбөсөңүз, биз үйгө кетпей калышыбыз мүмкүн, жүрүңүз. Эмил, Гүлжан, келин кут болсун. Башыңарга баш кошулуп атат. Шабдан менен Айпери бактылуу болгула. Жеңе, сизди да куттуктайм. Келин, небере келин кут болсун. 2 жаш бактылуу болсун. Бүгүн жашнакай күн болуп атат. Баарыбыз тууган урук чогулуп, сиздер менен кошо сүйүнүп атабыз. Шабдан
Сен аябай баарыбыз айтып атабыз, эми жанаттан бери кичинекейлеп ала элең Гүлжан менен Эмил деле баарыбыздын колубузга келип, абитуриент болушуп, окушуп, иштешип, анан ушундай даражага жетип, эми уул үйлөнүп атасыңар, өмүрүңөр узун болсун дайыма. Уул келиндин чайын ичип, небере жетеле келесилер дагы. Силерге бактылуу болгула. Чоң рахмат. Келиңиз. Мына жакында Кудай буйруса жыл өтпөй өкүл чеберели болот экенсиз, куттуктайбыз. Шабдан менен Айпери силер куш боңор бек болсун, бактылуу болгула, бала чакалуу болгула, ата энеңерге мээримдүү болгула. Ушуларды тапкан Эмил менен Гүлжан силер да ден соолуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, балдардын сый-урматын көрүп, небере чеберелерди багып жүрө бергиле. Жеңем болсо ошо чеберелерди багып, балпайып жүрө берсин, чың ден соолук берсин. Ошо келечектеги колуңарга кандай жакшы эмелер келсе, ошолордун баардык дүйнөдөгү баардык жакшы нерселер силерге каалайм. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Келиңиз. Бирөөбүз жыйынтыктап коелу, бирөөбүз. Келиңиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгүнкү баардык тойго келген тойдун көлөрү ушул биздин Эмил акебиз, Шабданбек инибиз менен ушу келиндин тоюна баардыгыңар кут келиптирсиздер, кут келиңиздер. Ошондой эле 2 жаштын бүгүнкү ак тоюна баардыгыңар каалоо тилек айтып келдиңер, ошонун баардыгы кабыл болсун. 2 жаш бактылуу болсун. Ушул биз алган келин бизге кыз болсун. Шабданбек биздин инибиз кудаларга уул болсун. Ушу 2 жаш бактылуу болсун. Баардык ушу ак тойго катышуучулардын каалоо тилектери кабыл болсун. Чоң рахмат. Сонун каалоо тилектер жаңырып жатат. Келиңиз, ушу сизди сүйлөтпөсөм болбойт атат бияктар. Сиз сүйлөп жыйынтыктап коюңуз. Эмил ака келин кулдук болсун, 2 жаш бактылуу болсун. Кармашкан колдору төөлүк үзүлбөсүн. Жана ушундай эле келген меймандар баарыңыздарга ак тойдун күбөсү болуп атасыңар. Жакшы ойноп, күлүп отуруп кетиңиздер. Чоң рахмат. Калгандарыбыз тилектеш болобузбу? Капачылык жокпу туугандар? Жеңеңиз бар, оны кыйын ырдап берет. Болду, ырдап берет дейт. Сиз ырды даярдап туруңуз. Ырды даярдап туруңуз. Жок, сүйлөп туруп анан ырдап коет да. Силер биринчи келиңиздер, куттукташып, белек печкектерди тапшырып, той элерин кубантып, орундуктардан орун ала беребиз. Ал эми жекен бизге сонун чыгарманы аткарып бермекчи. Той кут болсун, ата журт жаамат. Көздөрү кубалыштан толуп жашка, кимини бул турмушта аман болуп, келгиле бийлейличи 2 жашкы, бакытка балкыган, бактылуу жашаган жар болгула. Анда эмесе туугандар, таланты тандайт бул кече, тайманбай анда тилбезе. Булбулдай сонун үнү бар, ата журт жааматтын атынан Гүлназ эжеке мырдайт ырдесте. Кабыл алып коюңуздар, тамагыңыздар дамды болсун. Биринчи каалоо тилек айтпосузбу? Мейлі, рахмат. Тойлар құт болсын. Ардайым тойдың үстінде жаңа небере келін құт болсын, сіздерге келін құт болсын. Бақтылу жаштардан болып, урмат сыйга бөлөнгөн үй бүлөлөрдөн болсун, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болсун. Анда эмесе барыңыздарға жарык маанай каалап, баарыбыз эле билген албырып шаттык жүзүңдө аттуу ырды аткарып берейин. Баяны
эжекемди тааныгандар кол чаап коштоп туралы келиңиздер. Сыздан бараң айрылып, кызматка кеттим мен дагы, кыскарган жолго кайгырып. Кол чаап турасыз, коштоп турасыз. Күчтен берип туруңуздар туугандар. Азаматсыз эжеке, никто не ожидал от вас. Андан соң көрдүм күзүндө, ал бир шаттык жүзүңдө, шабирей турган эзеккен, кагыйып учкан жүзүмгө, жүзүңгө. Байкалбай көп эл жайнаган, башталды сырлар кайрадан, гүлдүккө сүйүү сезиммен, гүл турму сенден айланам. Байкалбай көп эл жайнаган, башталды сырлар кайрадан, гүлдүккө сүйүү сезиммен, гүл турму сенден айланам. Байкалбай көп эл жайнаган, башталды сырлар кайрадан, гүлдүккө сүйүү сезиммен, гүл турму сенден айланам. Гүлдүккө сүйүү сезиммен, гүл турму сенден айланам. Рахмат. Охо, караңызчы мо кол чабууларды сизге арнап аткан. Эжеке, мындай кылбайлы, сиз мага номериңизди чыштап коюңуз, мен тойлорго чакырып турайын, туугандар, мыктырды айткенсиз. Бул белекти сизге арнайбыз, надувной кухонный гарнитур. Үйгө барганда ачасыз, бул жерге атсаңыз идиш аяк айланып калышы мүмкүн. Бир шаңды кол чаап коелу туугандар, келиңиздер. Азаматсыздар. Эми туугандар, бүгүнкү тоюбуз кызыктуу өтүш үчүн мен залды 2 командага бөлөйүн деп чечтим. Оң жак канат сиздер жалпыңыздар бүгүнкү күндүн себепкери принцессабыз Айперим командасы болосуздар. Сол жак канат сиздер жалпыңыздар бүгүнкү күндүн себепкери мистер Красавчик Шабданбек командасы болосуздар. Мен командага бөлүп аткандын себеби туугандар, менден Эмиль агам сурап жатат. Нурик, чото конокторду маанайы жоктойбу дейт. Мен буларды билбейм, биринчи жолу көрүп атам, өзүнөн сурап көрөйлү дедим. Азыр тиякта жүрөт агам. Мен команда деп маанайыңыздар сураганда кол чабуулар менен билдирип коесуздар, Анда эмесе кыздын 40 чачуулуу деп Айперим командасы бүгүнкү тойдо маанай кандай? Азаматсыздар эң сонун. Бирок сиздер кол чабып атсаңыздар Шабданбектин командасы, ушуда кол чабуу деп кенебей айтышат. Бүгүнкү кечеде Шабданбек командасы маанай кандай? Азаматсыздар, бүгүнкү тойдун туугандар көрүкү сиздер болосуздар, андыктан шаңды олтуруп беришиңиздерди суранабыз. Бул жакта мына камералар тартып атат, тарыхта каласыздар. Кадыр артык кудагыйда кудабыз, кол кушуруп алдыңыздарда турабыз. Калтыраса калтырасын тизелер, анткен менен коюн толу кубаныч. 2 жашка батаңыздарды бергиле, мындан башка бизде болбойт сураныш деген улуу кептер менен жалпы Кудай кошкон кудалар жааматы, Айперим жааматтактан келген жалпы жаамат, келиңиздер, залдын борборуна келип беришиңиздерди суранамын. Жаңы кудалар, Мырзалага келиңиз, жалпы кудалар жааматын баштап келиңизди суранамын. 1-чи, 2-чи, 3-чү столдо отурган биздин сең сыйлуу конокторубуз кудалар жааматы келет атат. Шаңды кол чабуулар менен тосуп алабыз. Мөлдір су бар достары, мөлдір су бар достары, жамудада паскари. Чоң рахмат, куш келипсиздер кудалар жааматы. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Бүгүнкү мына уулду болуп сүйүнүп олтурасыздар, ушул сүйүнүштү история кылып, жаңы кудагыйыңыздарды ортого алып, эстеликке бир сүрөт көчөлү, андан соң чоң кудабыздан кеп баштайбыз. Эмиль ага келиңиз. Той элери, кудалар жааматы чыкты, эстеликке бир сүрөт көчөбүз, андан соң каалуу тилекти баштайбыз. Анда эмесе куда кептин башын кимден баштайбыз? Аксакалдаштырып келиңиз. Эмиль кудагый, куда жегжаттар, много тоюңуздар куттуу болсун. Мына кызыбыз силерге келин болуп олтурат. Барган жеринен бага чыксын, балдарын бактыруу, талаадуу, ырыс кешиктүү болсун.
Ушул жердеги элдер көп болуп атат, ушулардын батасы тийип, бактылуу, талайлуу, ырыс кечиктүү боло берсин. Ана мынагу тоюңуздарга эме деп, мына балам менен кызыма спальникарный тур деп, мына алдыңызга тапшырып коеюн. Ушинтип бири-бириңиздерге белек тапшырып, подарка тапшырган кудалардан болуп жүрө бериңиз. Куш келипсиз, куда, келиңиз. Кудагый. Инем мырзалы, келиним Нурбү, силерди мына ошо бүгүн Айгерим менен Шабдан тобу менен өткөзөтүм, куттуктайм. Айгерим, Шабдан, силерге кааларым жакшы ден-соолук, узун өмүр, бактылуу өмүр, келечекте бактылуу үй бүлөдөн болуп, элге үлгү боло турган үй бүлө болгула. Саламатты болгула. Силерди дагы бир жолу куттуктайм, тойду жакшылап. Урматтуу ушул жерде бүгүн катышып отурган меймандар, көңүлүңөр ачык болсун. Келечекте биз да ушундай тойлордон берейик, жакшы маанай менен той өткүзүп алайык. Оозуңузга май, айтылган каалоо тилегиңиз кабыл болсун. Анда эмесе мындайда биринчи Кудай, андан кийин эле кудалар сиздер турасыздар. Каалашыңыздарча сүйлөсөңүздөр болот. Кептин кезегин сунабыз, келиңиз. Мээли жалпы ушул тойдун күбөлөрү, кудагыйлар, баарыңыздар тоюңар менен куттуктайм. Ушул 2 жаш бактылуу болуп, бияктан силерди, тияктан биз сыйлаган кыргыздын алдыңкы жаштарынан болсун. Мейли Шабдан, Айпери, ушул тоюңар кут болсун. Баскан кадамыңарга гүл бүтсүн, мына турмушту жаңы кадамды шилтеп атасыңар. Ушул кудагыйлардай эле кыргыздын алдыңкы жаштарынан болула. Анан жалпы баарыңыздерди ушул тойдун күбөлөрү, айткан тилегиңиздер ушул 2 жашка кабыл болсун. Чоң рахмат. Келиңиздер кудалар. Эжеке. Келиңиз куда. Алдыраак чыгалы, сулуулукту эч жашырбаңыз. Кымбаттуу меймандар, урматтуу кудагыйлар. Бүгүнкү 2 жаштын тоюн канча жыл күткөнсүңөр. Ушу балалуу болсок, балабызды окутсак, анан үйлөнсөк деп, мына ошол тилегиңер бүгүн орундалып отурат. Тоюңар той кулансын, 2 жаш бактылуу болсун, кыргыздын эң алдыңкы керегине жараган жаштардан болсун. Ата-энесине мээримдүү болсун, күйүмдүү болсун. Алдын бала бассын, артын мал бассын. Дайыма тойлордо жолугушуп жүрүүгө Кудайым насип кылсын. Тоюңар той кулансын. Чоң рахмат, Кудагай айтканыңыз келсин. Көк көйнөк кийсе жарашат, биздин туугандардын бардыгы сизди карашат. Рахмат, урматтуу жегжаттар, бүгүнкү салтанаттуу үлпөт тоюңар менен жаштар алтындарым. Анан карап турсам, Мырсал аке, Нурбү, эжеке, баягы кудагы окшош, кудагыйга окшош болот экен. Карасам, төртөөңүздөр тим элече жарашкандай, атайын тим эле акылдашып, куда болгондой жарашып турасыздар. Ушул жарашыңыздар кут болсун. Анан Мырсал аке менен Нурбеже биздин айылга ушунчалык эмгеги сиңген инсандардан. Байке болсо санжыра жазып жазуучу. Биздин ардагер ушунчалык эмгекчил адам. Ал эми Нурбе болсо 40 жылдан бери мугалимдик кесип менен эмгек кылат. Экөөбүз подружкабыз. Мен кыргыз тилчи болсом, Нурбе курдашым орус тилчи. Анан аябай ыймандуу, биздин айылдын эң ынтымактуу, көрүнүктүү үй бүлөлөрүнөн. Анан кудалар ушу көрүнүктүү үй бүлөлөрүнөн Айперим деген затына аты жарашкан кызыбызды алып келин кылып отурасыздар. Келин эмес сиздерге кыз болсун. Анан Шабданды карасам, Шабдан Батырды эстеп атам. Тарыхый инсан, сен да тарыхта калып, өкөңөр бир кесиптин эси болуп, кесипкөй болуп, биздин заманыбызды, экономикабызды оңдогон алдыңкы жаштардан болгула. Биз силерден көп жакшылыктарды күтөбүз. Анан Кудагый
келинге тарткан көшөгө көгөрө бербейт өзү эле. Өйдөдө өбө кылдыйда жөлөк боло турган сиздер. Баягы келиндин келген жери өзү жаман эмес, келген жери жаман дегендей, сиздер андай адамдардан эмессиздер. Баягы түстүүдөн түңүлбө дейт. Түстүү экенсиздер, көрктүү экенсиздер, душаңыздар ушундай көрүнүп турат. Рахмат сиздерге. Андан кийин Айперим ушунчалык мектепти 5ке окуган кыз. Мына жогорку окуу жайда жакшы окудуң. Эми турмуш жолуңда Шабдан өкөңөрдүн кармашкан колуңар бекем болсун. Анан ушундай кыргызда эң сонун сөз бар. Аял жакшы, ер жакшы, вазир жакшы, хан жакшы. Аялың көрүп ашын ич деген эң сонун сөздөр бар. Ошого татыктуу бол. Анан сага айта турган дагы бир келин, бир ырым бар. Ушу толкунданып кеттим окшойт. Эстесем, анан сурагып туруп чыгам өзүм. Анан дайыма өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар бекем болсун, жолуңар байсалдуу болсун, турмуштук жолуңар. Анан дайыма элдин, журттун сыймыктанган үлгүлүү үй бүлөлөрүнөн болгула. Эндиги жылы бешик тоюңарда жолугушалы. Бар болгула, аман болгула. Кудагыйлар 1000 жылдык кудалардан болгула. Сиздерге өтө мен ыраазымын. Баягы айткан сөзүңөр, өзүңөр, алпарчуңар бар жакшынакай экен. Бар болуңуздар. Чоң рахмат. Ушул эжекеме катуураак кол чабалы туугандар, Мына сөздүн берметтерин терип айтты. Эжекеме приз. Атайын Дубайдан алдырганбыз бул белекти, ошо сизге арналыптыр. Анда эмесе дагы бул жакта барбы каалоочулар? Келиңиз куда. Ассаламу алейкум, бүгүнкү тойдун күбөлөрү. Ассаламу алейкум, кудагы, тоюңуздар кут болсун. Кол каргамашкан 2 жаш, бактылуу болгула, алтындарым. Ар дайым бар болгула, келечегиңер кең болсун. Бул турмушта ар кандай жашоодо ар кандай кыйынчылыктар болот, ошонун баарын жеңе билген, бири-бириңерди сыйлай берген жаштардан болгула, үлгүлүү жаштардан болгула. Алдыңарды бала базып, аркаңарды мал базып, бактылуу кийинки жылы бешик тойдон жолугалы. Тоюңуздар тойго улансын. Анан биз тайкелердин артынан подаркабыз конверт биякта айтып атат. Чоң рахмат. Мына туугандар бир жылкы, бир кылгуйрук кетти. Анда эмесе дагы кудалардан барбы же жыйынтыктайбызбы? Жыйынтыктайбыз, Болду. Эми мындай сураштырсам, эми лаке таласка куда болуп атсыз. Таласка куда болгонуңуз, атабыз Манаска куда болгонуңуз. Атадан жакшы уул чыкса, аттын такасын алтын такага аткен. Эгерде энеден жакшы кыз чыкса, эки элдин ортосуна сайма-саят экен. Келиңиздер жакшы тилек ниет кылалы, Айперим кызыбыз ушул эки элдин ортосуна сайма-сайган келиндерден болсун, кыз болуп келдиң, кемпир болуп чыгышыл журттан. Той кут болсун кудалар. Куттукташалы дагы орундуктардан орун алып бериңиздер. Белектериңизди тапшырабыз, келиңиздер сиздерге. Шашпай турабыз, маэстро. Айтыңыз. Биз кудагыйларга чакан белегибиз бар. Берип коюуга уруксат этиңиздер. Албетте рухсат, унутуп калбаңыздар, келиңиздер. Белек бечкектерди, биздин дагы сиздерге арналган белектерибизди аз болсо көптөй, саман болсо чөптөй көрүп кабыл алып коюңуздар. Той кут болсун кудагыйлар жааматы. Шалқып жатсыңдар, еліміздерде үйге шақырып, қонақтарға есік аштыңдар. Жырғайсыңдар, денеңді сыйлаған, барша жұрттан алғыс жинаған. Шашың өрікқа тек бақыт тілейміз, берік болсын осы болсаға. Ардайым ушинтип бири-бириңиздерге белек берип кубантып жүрө бериңиздер. Мына кийиттериңиздер, сарпайларыңыздар күзгө өзүңүздөр жүзгө жетиңиздер.
құллық болсын. Жүректерің махаббат деп жырласын, жүздеріңнен бақыт шағылсын. Құда болып екі тарап достаса, қуаныштар толқып ағылсын. Құттықтайды екі жас ағайын, сезімдері мәңгі сөнбесін. Ақсақалдардың батасы қабыл бол, сәбиін Құдалығыңыздарға көз тибесін. Мең жылдық емес түбөлүктүү құда-құдағилардан болуңуздар. Барша жұрттан алғыс жинаған, шашаңыраққа тек бақыт тілейміз. Берік болсын осы болсаға. Мына туғандар Гүлжан эжекебизге алтын сөйкө, шакек сепичкалары менен комплект бриллиант көздөрү менен көрбөй калгандарга айтып коеюн деп чечтим. Гүлжан эжекем калган белектерди өзү бөлүштүрүп бермекчи. Келиңиздер, кудалар, орындыктардан орун алып бериңиздер. Той кут болсун. Барша жұрттан алғыс жинаған. Эми туугандар, кайрадан эле мына азыр биз кудалардын каалоо тилектерин уктук. Жалпы кудалар жааматына ыраазычылык билдиребиз. Сиздердин урматыңыздарга жалпы биздин туугандардын атынан кабыл алып коюңуздар. Айбийке би ансамблы өзгөчө бий бийлеп бермекчи сиздердин урматыңыздарга.
Айбике би ансамблі болды туғандар. Азаматсыздарымыздар, разылық білдіребіз. Эми туғандар 1-2 белегім бар эле ошону тапшырып коюуга рухсат этесиздер. Мен суроо берем, сиздер кол көтөрөсүздөр. Меймандын, коноктун жакшы көргөн тамагы туғандар эмне бул? Билгендер барбы? Коноктун жакшы көргөн тамагы. Кыргыздарда аябай көп колдонулат. Азыр кана байкем тапты окшойт го. 5 бармак. 5 бармак. 5 бармак. Да варианттар барбы? Кана карындашым? Той энин кабагы. Коноктун жакшы көргөн тамагы бул той ээсинин кабагы экен туугандар. Азаматсыз бул белекти кол чабуулар болсун. Кийинки суроо туугандар, мо жаркырап күйүп турганды орусча люстра деп коет. Кыргызчасын эжекем айтат, Кана? Асма шам чырак. Асма шам эле. Туура, азаматсыз эжекеме бир приз алып келип берем. Аңгыча мен бир суроону узатып коеюн. Кайсыл айда 28 күн бар? Азыр бул жакта кана? Бардык айда 28 күн бар. Молодец, бардык айда 28 күн бар экен. Тиякта февралде отушпайбы? Кара чачың жамгыр сымал төгүлүп. Бир тамашалуу вопрос туугандар. Кыргыздын аялдарына эжелерибиз, жеңелерибиз кайсыл айда аз сүйлөйт? Кайсыл айда аз сүйлөйт? Бир угалычы бул жак не дейт экен? Кана? 28 февралда. 28 күн болот. Февраль айында эле аз сүйлөйт, эмнеге дегенде 28 эле күн бар, Азаматсыз кол чаап коюңуздар туугандар. Сүйүү деген оюн. Мен азыр презент алып келип берем. Туугандар, основной шоу программалар 2-чи бөлүктө болмокчу. Мен азыр тага деген пир болот, ушундай жакшылыктардан номер 1 болот деген улуу кеп менен жалпы Шамданбек уулубуздун тага журт жааматын чакырамын. Кудайбердиевтер жааматы. Кубаныч агабыз баштаган Гүлай, Гүлипа, Бектур, Жаркынбай, Улан, Элвира аттуу ага жекелер баштаган жалпы тага журт. Келиңиздер, залдын борборуна келип берсиңиздерди өтүнөмүн. Чоң рахмат. Той ээлери каалоо тилек угуп бериңиздер. Анда эмесе кептин башын ата сизден баштайын. Мені Шабданбек менен Айпери өкө бактылуу болсун, денсаулыгы узун болсун. Неме ушу ата-энелери күйүндүү болсун. Şu yaşın üstünde yürüyorsun, men kalaşım uşaklı. Çoğun rahmat. Geliniz apa. Özünüzdü kuda-kudagılarınızga tanıştırıp. Ben sal yaptım, ona göre. Mayli. Ayperim menen Şaban balamı baktılı olsun, ömrü uzun olsun, eldin katarında jakşı жүрүсүн. İşleri iyilikti olsun. Çoğun rahmat apa, aytkanınız gelsin. Siz dağı ardayım ушул 2 жаштын жакшылык тойлорунда төрдүн көркүн ачып олтуруп жүрө бериңиz. Эми кезекти сунабыз. Шашпай туруңуз, чогуу куттукташабыз. Шабдан жана Айпери. Үйлөнгөн тоюңар куттуу болсун. Ден соолукта болгула, келечегиңер кең болсун. Иштеген ишиңерге ийгилик. Ата-энеге кайымдуу күйүндүү болгон жаштардан болгула, жана кайната кайненени сыйлаган жаштардан келечегиңер кең болсун. Бар болгула, аман болгула, бай болгула. Чоң рахмат, тага деген пири болот, келиңиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Урматтуу жаамат, урматтуу туугандар. Шабдан, Айпери, бүгүн силерди чын жүрөктөн биз куттуктайбыз. Бактылуу болуу, Аллах Таала ушул жерде жакшы сөздөр айтылды. Бардык тилектер кабыл болсун. Сиздерге Аллах Таала ыймандуу, инсаптуу балдар насип кылган болсун. Жана ошондой эле эки кудагыйдын тилегин Аллах Таала кабыл кылган болсун. Тоюңуздар майра куттуу болсун. Бардыгыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ишиңизде ийгилик, тынччылык, аманчылык болсун. Токчолук болсун. Чоң рахмат. Анда эмесе барбы калуучулар? Кошулабызбы? Келиңиз. Пойдемте, сизди бир мактап туруп берейинчи барсыңыз. Туугандар, бүгүнкү той ээлерин сыйлап келген. Той ээлерин кубантып, белектерин жыйнап келген. Залдагы айымдардан өзгөчөлөнүп, капкара светтеги көйнөктү кийип келген. Айымдар менен мырзаларга приятный болсун деп, прическасын необычный кылып келген биздин эжекебизге бир шаңды кол чабыңыздар, мен микрофон сунуп коеюн.
Шабдан, Айпери, поздравляем вас с сегодняшним днем, да? Ваш союз, желаю, чтобы крепчал с каждым годом. Счастья вам, здоровья. Самое главное, чтобы вы ценили и уважали друг друга. Вау! Приз беріп қоңызшы орысша сөйлеген ең бірінші алғашқы қалу тілек айтқанға бұл белек сізге. Анда месе қалғандарыбыз тілектеш бололу, қалу тілек айтпай қалғандар WhatsApp арқылы құттықтаулар жөнелтіп қойсаңыздар қабыл алабыз. Той құт болсын, той иелерін қуантып, белек бечкектерді бетінен өп сүйіп беріп, белектерді үйіп беріп құттықтап, орындықтардан орын алалы. Той құт болсын, таға жұрт. Қазан ет қайнар, қазақ досым май чайнар. Қазан ет қайнар, қазақ досым май чайнар. Қазақ қыза үйленбесін, қапа болом деп чиғар. Қазақ қыза үйленбесін, қапа болом деп чиғар. Түзік деп күлсім, түркмін досым деп жүрсім. Түзік деп күлсім, Жалпы таға жұрт жағматына разышылық білдіреміз. Еліңіздер құттықташып, орындықтардан орын алып беріңіздер. Қырғыздың қызы маданияттың мықты қызматкері тосып алыңыздар Муқам өнімінен Нури Ойозбекова қызыңыздар үшін, сіздер үшін ырдап бермекші. Чоң рахмат, саламатсыздар бі, тойыңыздар құтты болсын, 2 жаш бақытлы болыңыздар, қармашқан қолыңыздар дөөлүктүү олып, көп балалы болыңыздар. Андемесе азыркы аткарылуучу чыгарма жалпы барыңыздар үчүн Расул Маматкулов агайыбыздын Жанарым деген чыгармасы болмокчу. Кабыл алып коюңуздар, каалоочулар, бийге чыгыңыздар. Келіңіздер туғандар, сіздер үшін жарым сааттық антрак болсын. Жалпымызға танапис. Бүгінгі тойдың көркін açып бейне беріңіздер. Хоп! Келіңіздер туғандар, жалпыңыздарды ортоғы бейге чақырауыз. Мықты бейлегендерді мықты белектер күтеді. Birге жүргөн түндөрдү жанарым ey, алгаш жолу сүйгөнүм
Наливай чайничек чаю, не закрытого вина. Я вам музыку сыграю, если нравится она. На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? Sizler keyifli çıkarma sizler için. Чики чики баба, баба чики чики, чики чики баба, баба чики чики. Sulu samalı жанымды тербеп өзіңді көргенде, жалындап жанады жүрегім сенде, өзіңді көргенде. Сезімді жарады қуаныш кернеп, өзіңді көргенде. Бойымды барады ғашықтық менде, өзіңді көргенде. Миллионы баттық, керемет шаттық, от шашу сезім, аспанға атты. Жарылды сонда махаббат бомба, сілкініп қолдан жүректе ломба. Чики чики баба, баба чики чики, чики чики баба, баба чики чики, чики чики баба, баба чики чики, чики чики баба, баба чики чики. Көсем көз тояма ажарың асқан, өзіңді көргенде. Жанымды қояма бойдағы жасқан, өзіңді көргенде. Сезімді оянар от шашу шашқан, өзіңді көргенде. Сан түске боялар жұлдызды аспан, өзіңді көргенде. Миллионы батты, керемет шатты, от шашу сезім, аспанға атты. Жарылды сонда махаббат бомба, сілкініп қолдан жүректе ломба.
talay topa olmaysan kümenday hey gül bedene hey gül bedene nazanın olamsın gene derdimende derdi davasız sende yetolmayısın gelek yanımda yana hemmede kıskanımda hey gül bedene hey gül bedene nazanın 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 Hali ham yo'lingdan qaytmading tayinli javobi ham aytmading bilib ham bildirmay odating aybi hali ham tan olmading hali ham yo'lingdan qaytmading tayinli javobi ham aytmading bilib ham bildirmay odating aybi hali ham tan olmading hey gul badane hey gul badane nazanin mayli hop menga hech nima etma dema yo'q desam yonimdan ketma hadi sen menga oson tutma sevaman shuni sen unutma hey gul badane hey gul badane nazanin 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 Hey gül bedene, hey gül bedene nazanin hey gül bedene, hey gül bedene nazanin hey gül bedene, hey gül bedene nazanin hey gül bedene. Siamo caricati, scavi magnati, oh lei, super abbonati, siamo caricati. Всички са на сетрове, други на Малдивите, в Дубай пък третите, ах лелеле, ах леле. Всички са на сетрове, други на Малдивите, в Дубай пък третите, ах лелеле, ах леле. А лелеле пак, лелеле пак, лелеле пак, лелеле пак, лелеле пак. Чоң рахмат, туғандар келіңіздер, мықты биледіңіздер, эми орындықтардан орын алып беріңіздер. Саналуу мүнөттөрдөн соң тоюбуздун экинчи бөлүгүн баштайбыз. Келіңіздер, андыктан орындықтардан орын алалы. Гөл толкуду, шарп-шарп этеп толкуну. Кандай сонун туғандар Шабданбек менен Айперимдин үйлөнүү үлпөт тоюнда чогулушуп олтуруу. Бүгүнкү тойду сыйлап келген коноктор, бир шаңды кол чаап бериңиздер, экинчи бөлүктү ачык деп жарыялайм. Чоң рахмат. Мына туғандар биринчи антрактты мыкты биледик. Мен экинчи бөлүктүн башында бир маанайыңыздарды сурап коюуга уруксат этесиздер. Экинчи бөлүктүн башында Шабданбек командасы маанай кандай? Бир кол чаап бериңиздер. Азаматсыздар. Экинчи бөлүктүн башында Айперим командасы маанай кандай? Чоң рахмат.
ушундай маанайда олтуруңуздар. Туугандарға саналуу мүнөттөрдөн соң ресторандын экинчи сык тамагы, той ээлеринин экинчи сый тамагы сиздердин алдыңыздарга тартылмакчы. Мен аңгыча экинчи бөлүктү ачып алууга, куда болгончо кул бийиңди сураш, куда болгон соң кул да болсо сыйлаш деген улуу кеп менен жалпы куда сөөктөр жааматын чакырып коюуга уруксат этесиздер. Абдыманап куда баштаган Назгүл кудагый, Санталат кудагый, Чолпон эже, Руслан, Чынара, Бакытнур аттуу биздин жалпы кудагыйлар, ага жекелер келиңиздер, жааматыңыздар менен залдын борборуна келип, экинчи бөлүктү ачып беришиңиздерди суранамын. Чоң рахмат. Куш келипсиздер, куда сөөктөр жааматы. Катарыңыздарга жаңы кудагыйлар кошулуп, сиздер да кубанып турасыздар. Келиңиздер бир чогулуп ошол кубанычты сүрөткө тартып коелу, андан соң калуу тилекти баштайбыз. Жакын туралы. Жанымдағы жүрегім Мерседестен кем емес. Чоң рахмат. Келиңиз анда эмесе. Манду бүгүнкү кеченин коноктору, барыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен. Бүгүнкү тойдун ээлери, кудагыйлар, сиздердин бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Ылайым ушундай тойлордон эч өксүбөңүздөр, сиздерге ден соолук, узун өмүр, дайыма жакшылыктардын ичинде жакшы санаалаштар менен бирге жүрөрүңүздөр. Тоюңузга куттук айтып, мына ол бүгүн пешенебизде отурган, мотурайып отурган 2 жашка бакыт таалай каалайбыз силерге. Ылайым өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Кудай канча өмүр берген болсо, ошол өмүрүңөргө ден соолугуңарды бекемдеп берсин. Анан силер 21 кылымдын жаштарысыңар, силерден көп нерсени үмүттөнөбүз. Силерге ийгилик, силердин жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Силерге кенен даңгыр жол каалайм. Дайыма бар болгула, силердин тегерейиңер дайыма гүлдөп, жайнап, күлкү, шаң коштоп жүрсүн, тоюңар кут болсун. Чоң рахмат, кудагый, келиңиз бул белекти сизге арнайбыз. Эжеке? Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, жана кудалар, сиздерге бүгүнкү ушу майрам, ушу балданы милдетиңиздерди аткарып отурасыздар. Ушу балдар ушу ата-эненин биринчи очеретте ата-эненин урматысы, ата-энеңерди урматтап, сыйлап, ушуларга жакшы кызмат кылган, акыл эстүү, келечекти курган жашына жаштардан болгула. Жаштардын келечеги өздөрүнүн колунда. Жакшы жашап, ушу ата-энеңерди жакшы сыйлап, урматтайбыз десеңер, жакшы жашап, жакшы көз ирмемдерди тартуулагыла. Барыңыздарга рахмат. Чоң рахмат, эжеке, келиңиз, куттуу үйдөн кур чыкпаңыз, ушул белекти сизге арнаганбыз. Анда эмесе сиздер дагы той ээлерин кубантып, белек бечкектериңиздерди тапшырып, орундуктардан орун алып бериңиздер. Той кут болсун. Сөөктөр жааматына ыраазычылык билдиребиз. Мына туугандар, ушул жаркыраган ак сарайдын өзгөчө экинчи сый тамагы тартылып жатат. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Ал эми бүгүнкү тойдун көркүнө көрк кошом деп, 2 жашты куттуктап, сиздерди куттуктап келип олтурган кыргыздын сыймыгы, аттын кашкасындай, оштун пактасындай, Париждин Эйфелевый башнясындай таанымал муука мүндүү кыргыздын мыкты кыздарын катарын толуктаган тосуп алыңыздар. Токто бүбү Черикчи эжекем сиздер үчүн ырдап бермекчи. Кабыл алып коюңуздар. Шаңды кол чабуулар менен. Рас. Саламатсыздарбы, арбаңыздар, кандайсыздар? Мен ушул 2 жаш үйдө бир туруп коесуздарбы? Анткен себеби мен ушул Курманбөө апам менен бир тууган кошунам. Апа келиңиз. 2 жаштын чоңуне чоң атасы Айпери балам шабдан бактылуу болуңуздар. Ушул байбиченин суроосу боюнча келип отурам. Өмүр бою ушул адамдай барыбыз да эне болсун. Ушунча алтын кошуна апам бар, мен уулумдун кошунасы. Сиздер үчүн биз экөөбүз бийге чакырып койсом, өпөңүздөр. Келиңиздер, 2 жаш ортого.
сүйүү бийим биле беришиңиздер Апама қол суралабыз. шаппаңыздар. Бүлкүлү күндөр кышкан кезде асманга бүркүт чаңшып учкан кезде самайларын сеңселткен ак кайыңдар самашып сагынчындай самашып сагынчынды уккан кезде барам сага шолалар кирип кеңген өпкөн кезде ак жамгыр эрекени төккөн кезде усалыктан кубарып ак жүзүбүз көп жылдар арабыздан көп жылдар арабыздан өткөн кезде барам сага Гүлдөргө арылары конгон кезде бал чөгүн аяламдын соргон кезде алгачкы биз жолуккан кечтигиде алтын ай асмандагы алтын ай асмандагы толгон кезде барам сага алгачкы биз жолуккан кечтигиде алтын ай асмандагы алтын ай асмандагы толгон кезде барам сага барам сага Чоң рахмат. Кол чабуулар болсун. Дагы бир жолу кайталап келем. Бүгүн бизде чоң жогот болду. Салтанат Саматованын эмесинен келдим. Дагы бир ырдап берейин. Албетте. Кошуңуз агай. Сиздер үчүн сонун бир ыр келиңиздер. Кошуңуз агай. Кошуңуз. Дагы бир жолу апабыздын атынан.
Токтобүбө Черикчиева туугандар, бир шаңды кол Чоң чабалы. рахмат. Ушул жерде мына мен тазым этем дагы бир жолу. Курманбек апа, сиз үчүн сиздин сурооңуз боюнча кыргыз музыкасынын шедеври болгон Рыспай агабыздын Биз экөөбүз деген чыгармасы. Дагы бир жолу эми жаштар үчүн. Поет Токтобүбө Черикчиева. Кызыңыздар Токтобүбө Черикчиева туугандар. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Тоюбуздун көркүнө гөр коштуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ден соолукта болуп, кыргыздын керегине жарап жүрө бериңиз. Анда эмесе туугандар, мына сонун кыргыздын классикалык чыгармаларын Токтобүбө экөөбүз жаңыртып өттү. Ушундай жагымдуу чыгармалардан соң мен бул жакка жалпы той ээлеринин жердеш туугандар жааматын чакырамын туу. Билан акебиз баштаган Сыргеже, Эркин аке Диля жеңе, Темир аке Эрмомат аке, Замира жеңе Алишар аке, Аваз аке Замира жеңе, Адыл аке Калбөже, Алижан жезде Сыргеже, Залкар, Жамиле, Адилет, Аселетту биздин жалпы ага жекелер, жердештер, туугандар, келиңиздер залдын борборуна келип берсиңиздерди өтүнөмүн. Жалпы жердеш туугандар Абдукаимовдардын үй бүлөсү Урмат, Руслан, Чынар аттуу жалпы жээндер, келиңиздер жааматыңыздар менен залдын борборуна келип 2 жашка каалоо тилек арнап бериңиздер. Чоң рахмат. Куш келипсиздер туугандар жааматы. Тойлор куттуу болсун. Той сиздердики. Келиңиздер той ээлерин ортого алып туруп бир эстеликке сүрөткө чөөлү. Шабданбек менен Айперимдин үйлөнүү үлпөт тоюнда түштүк эле деп эстеп жүрөбүз. Чогулуп жылмаюулар менен
чырк этме. Чоң рахмат, той ээлери келиңиздер, калуу тилек кылабыз. Анда эмесе кептин башын ата сизден баштайын. Assalamu alaikum kıymetli konuklar. Buna bugün inimiz Emil menen, gelimiz Gülcan, Yaşına Kayımna Şabdan menen Ayper'in üyle oturuşat. Uşulardan ömürleri uzun bolsun, geleceğe keng bolsun, baktılуу, talaylı yaşlardan bolsun. Allah talam kolda bularga uzun ömür versin, köp bala versin. Buna bugün Bağış elinin, Bağış urusunun daha bir Yaşına Kay uğul üylönjürde de düşüntüp urpaqtarыбыз өсө берсин. Рахмат силерге. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору. Эмел кели мынакей бүгүн сиздердин сүйүнүшүңөргө сүйүнүч кошулуп, бүлөгө бүлөө кошулуп, Кудаңар кут болсун. Өзүңөрдүн ишиңерде ийгилик болуп, аман эсен болуп, жакшылык, ушундай тойлорду көбүрөөк болуп, жакшылыктарды өткөргүлө. Балдарыбызга кааларыбыз бактылуу болгула, аман эсен болуп, жакшы жолду жүрсөңөр, ата-энеңер тарткан, ата-энени сыйлаган жаштардан болгула. Сиздерде келечек өзүңүздөрдүн колуңуздарда, бактылуу болгула. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар. Биринчиден көптөн бери күткөн, максат кылып жүргөн, тилек кылып жүргөн күн бүгүн иш жүзүнө ашып жүрөт. Мен мындай тагам эң улуусу үйдө Тажең экөөнүн жана биздин келинибиздин, кызыбыздын, карындашыбыздын кубанычы коюнуна батпай турган убакыт, саат, минут десек болот. Мына Шабдан турмуштун экинчи стадиясы сага башталып турат балам. Айпери күңөр ар дайым бактылуу болуп, талайлуу болуп, өмүрлүү болуп, ата-энеңерге ар дайым кайрымдуу болгула. Тага журт деген өзүнчө болот, кайын журт деген дагын болот. Ошону менен бирге бардык элдерге калыс болуп, тегиз болуңуздар. Багышты, таласты, баарын бириктире турган Айпери сенсин. Бардык сенин колуңда. Вазир жакшы, хан жакшы дейт. Ансыгандай сенден көп нерсени тилек кылып күтөбүз, жана үмүт кылабыз. Мына азыр Жакшынакай жумушуңарды баштап, ишти баштап, мына Ошко баратасыздар. Ошта өзүнчө өркүндөгөн Жакшынакай область. Ишиңерде ошол жерде жакшы жумушту көрсөтүп, өзүңөрдүн билимиңерди, тарбияңарды жаш балдарга тарбиялоо менен, ошо коллектив менен бирге ынтымакта, жакшылыкта бирге болушуңарды биз тилейбиз. Эмне дегенде сиздер бул жакта жүрдүңөр, Туркияда жүрдүңөр, тиякта жүрдүңөр. Мына атаңар сайыз малында Артекке барган бир эле менин ушул тагам бизден сыймыктансак болот. Силер булардан жакшы болушуңар керек. Биз ошону Кудайдан тилейбиз, жана күтөбүз. Биз ойлойбуз сиздер бизден жакшы болосуңар деп. Жана ошону күтүп, Жакшынакай тилек максат каалайбыз. Бактылуу, талайлуу өмүрлүү жалпы кыргыз элинин алдыңкы балдарынан кыздарыңар болушуңарды биз тилектешпиз. Анан ошол менен бирикте тиги Караевтар келе албай калды. Алардын акчасыны Эмил тагама берип коем, 20 000 сомду. Ошону кабыл алып коесуздар, тойго. Караевтар келе албай калды, капа болбойсуздар. Чоң рахмат. 2 жаш агамдын айтылган сөзү акыл болду, уккан кулаңар макул болду деген ойдобуз. Анда эмесе кептин учугун улайт. Келиңиз апа. Саламатсыздарбы, бүгүнкү Актөөгө келген коноктор. Бүгүн Тажеңем, Курманбай, ошондой эле Эмил, Гүлжан, ушундай жакшы сүйүнүчтүү күндө отурасыңар. Алган келинибиз бактылуу болсун, өмүр узун болсун. Тагам акам айтмакчы, атасы Артекке барса мен айткым келет. Сузак районундагы номер 8 Абдукаев атындагы орто мектебинин бүтүрүүчүсү Касымов Эмил биринчи жолу кызыл аттестат менен бүткөн, алтын аттестат менен бүткөн. Биз үй бүлөнү мактасак аябай мактанчак, өтө мактанабыз дейбиз. Ошондой эле биздин Шабданыбыз, кызыбыздан, башка жатканда келинибизден кем калышпай, дүйнөлүк олимпиадага физика боюнча алдыңкы орундарды алып жүргөт да. Демек эки Айпери
эч качан сен алдашкан эмессиң, экөөңөр бактылуу болгула, бар болгула, бай болгула. Ушу баштаган ишиңерди түбөлүктүү болуп, балалуу чакалуу болгой. Эмдиги ушул күндөрдү Кудай кааласа бешик тойлорду өткөргүлө. Алган келиңиз куттуу болсун. Чоң рахмат. Келиңиз ага. Салам алейкум, урматтуу Актойдун катышчылары, Шабдан, Тайке, Айгерим. Бүгүн сиздердин өмүрүңүздөрдө бир гана жол болчу үйлөнүү той болуп атат. Сиздерди ушу үйлөнүү той менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жалпы туугандардын атынан, келе албай калган туугандардын атынан бактылуу болгула, балалуу чакалуу болуп, кандай ой максат болсо баары орундалсын, Атайке. Саңа Каракулжадан эжең салам айтты. Оштон Акбар деген жиениң бар экен, мен бара албай калдым, салам айтып коюңуз деди. Ушу саламдарын айтып коеюн. Подаркаларын Эмилге берип коем, Эмил тагыма. Эмил тагам, Гүлжан, тойлор кут болсун. Мына алгачкы той болуп атат. Мындан ары да сиздердин үй бүлөңүздөрдө дагы тойлор, жашылыктар болсун, Жалпы эки тарап Куда ынтымактуу кудалардан болгула. Мына эки жаштын алгачкы 5 жылы бул минное поле деп коет. Ушу минное поледен булар эми мен ойлойм жакшы өтүп кетет. Ошого сиздер эки тарап кудалар жардам берсеңиздер, Кудай кааласа мен тайкелерим бактылуу үй бүлөлөрдөн болот. Чоң рахмат, ушунча элди чакырып, пата тилеп, пата алып берип атасыздар. Ушу бүгүнкү каалоо тилек паталар ушу эки жашка тийсин, Чоң рахмат. Сонун каалоо тилектер жаңырды. Турмуш деген сөз бул тырмыш деген сөздөн алынган. Тырмыш саңар эле баягы байкем айткан миналардан өтүп кетесиңер. Кезекти Эжеке, я до этого знал только одну красавицу. Это была Мадонна. Сегодня появилась вторая. Это вы, Эжеке. Хорошо, спасибо. Урматтуу жана кымбаттуу Эмил, Гүлжан. Ушул көптөн күткөн тоюңар кут болсун, келиниңер ак жол той болсун, Шабдан, Айперим, бактылуу болгула айланайындар. Мына бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт дегендей, ушунча элдин башын кошуп, силерге бата алып берип атат. Ушул бата менен силер агарып көгөрүп, учууңар узарсын, көп балалуу болгула. Ата-энеңерге бардык кайын журт, бардык эли журтка, тууган урукка кайрымдуу, күйүмдүү жаштардан болгула. Алтындарым, силерге дагы мынакей ден соолук, бакталай каалайм, аркасы майлуу сүттүү болуп эле, мына Беканы дагы үйлөп, ошол тойлорду дагы бололу. Эмки жылы ушул маалда бешик тойдо бололу, Мынакей, рахмат. Айтканыңыз келсин, Эжеке. Мына сонун каалоо тилектер жүрөктөн чыгып атат. Калгандарыбыз кошулабызбы же барбы сүйлөөчүлөр? Кимге? Байкеме, сиз сүйлөп жыйынтыктап коет экенсиз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү ак тойдун катышуучулары. Мына азыр мен алдында аябай жакшынакай каалоолор айтылып кетти 2 жашка. Ушу мен дагы ушул өзүбүздүн уулубузга, кызыбызга ушундай жакшы бакталайды каалайт элем. Ушу кудагылардын ортосунда 1000 жылдык ушул биздин балдар аябай чоң рол ойнойт десем болот. Неге дегенде ушул биз балдарды чоңойтуп өстүрүп, ушу даражага жеткизип, ушул турмуш жолуна аттандырып жатабыз бүгүн. Бул да биз үчүн бир Кыргызстан үчүн бир мамлекет жаралды десек болот. Баарыңыздарды кийинки жылы ушул жентек тойдо көп болсо деп, ушу 2 жашка ушу тилекти каалап кетем. Рахмат. Чоң рахмат жалпы туугандар жааматына. Эми алаган колум жалаган, жалаган колум алаган. Алмайдын бермеyi бар, бермейдин алмайы бар дейт. Биз сиздерге белектерди бердик, эми сиздер бериңиздер. Той кут болсун тууган. Жүзү кут жанып, жаштар суктанып, бүгүнгө
жалпы туугандар жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Мен бул жака Гүлжан эжекем менен Гүлбүбү кудагыйды чакырайын дедим эле. Кудагый келиңиз, менин жаныма келип бериңиз. Эмнеге дегенде бул жакта той ээси Эмил агам шыбыр кеп айтты, билесиздерби эмне айтты. Нурик олтурган конокторго мен атыма 1000 сом приз болсун, бир конкурс уюштуруп бер деп айтты. Кудагый каякта жүрөт Гүлбүбү кудагый? Эжеке келиңиз. Кудагыйга бир шаңды кол чаап коебуз. Чоң рахмат. Эмнеге бул экөөнү чакырды деп таң калып атсаңыздар керек. Бул жакта кудагый 1000 сом приз болуп атат да. Анан мен командага бөлгөм да 2 залдычы. 2 командага. Бул жакта кызыңыз Айперим командасы олтурат, сиз Айперим командасынын капитаны болосуз. Ал эми сиз уулуңуздун Шабданбек командасынын капитаны болосуз. Оюндун шарты мындай туугандар. Биринчи кимден баштайбыз? Айперимдин командасынан баштайбыз. Кыздын 40 чачулуу дейт. Сиздин командалар ушунчалык оңой оюн. Азыр бир мыкты музыка коюп берем, олтурган жерден эле мыкты бийлеп коесуздар. Сиз тандаган кишиге мен 1000 сомду берип коем. Сүйлөштүкпү? Бирок без коррупция болсун эжеке, мен тууганым эле ана мындай болуп кетпесин. Татыктуу бийлеп атканын тандап бериңиз мага. Сиздин кусуңуз менен мен 1000 сомду ошо кишиге тапшырам. Анда эмесе Айперим командасы 2 жаш бактылуу болсун, 2 колду өйдө көтөрөлчү. Көрөлү биз. Камера силер тартып койгула, кол көтөрбөгөндөр конверти жок келгендер деп. Маэстро музыку танцует Айперим командасы. Жүрүңүз. Караңыз, жакшылап караңыз. Аса! Кана шаңды билейбиз. Стоп. Ким болду ошондо бул жакты көрсөтүп атасызбы? Келиңиз. Сизди көрсөтүп атат. Жок. Кайсынысы? Бул жак эжекемби? Эжекемби? Кечирип коесуз. Жүрүңүз эжеке. 1000 сомду мындай бир парадына тапшырып коеюн сизге. Колду кыймылдатып туруп эле 1000 сом утуп алсаң, прическанын акчасы чыгып калат экен. Келиңиз. Эми эжеке, биздин Шабданбек командасы, биз өзүбүздүкүлөрбүз. Силер ушунчалык бийлегиле, тиги Айперимдин командасын неудобный болуп калсын. Анда эмесе 2 колду өйдө көтөрөбүз, 2 жаш бактылуу болсун. Танцует Шабданбек командасы. Поехали! Кана. Кашың кара, сачың кара, gözleriңем капкара. Биз замана элдер кара. Молодежь, зажигаем. Айламасаң айлама, лекин башка бирөөгө бакма. Карамасаң карама, айламасаң айлама, лекин башка бирөөгө бакма. Стоп. Охо, азыр кайсы кудагыйдын кусу мыкты экенин билебиз азыр. Келиңиз. Кудагыйлар, сиздерге чоң рахмат, мен калган өзүм жайлайм. Басыңыз. Ооба. Сиз бара бериңиз. Эми эжекелер, мен 2 команданын мыктыларын алып чыктым да туугандар. 500 сомдон кылып бөлүп берип коеюн десем, могу кургурдагы бүтүн 1000 сомдук болуп атпайбы? Финал кылып коеюн. Азыр сизден баштайлыбы же эжеке мен баштайлыбы? Сиз эжеке мындай оюндун шарты. Бир мыкты музыка коюп берем, 2 жаштын алына чейин бийлеп барып, бийлеп келесиз. Сиз бийлеп барып келатканда командаңыз ышкырып, кыйкырып, кол чаап, күчтөн берип турушат. Сүйлөштүкпү? Анда эмесе Айперим командасы, встречайте, танцуем, поехали! O'tasan ku yonimdan indamay, bilaman oshiqing sana bir talay.
Şunu seni ham har qalay. Ana ejike şang durağından bolsun muzika. Hop. Komanda поддерживаем. Ejike şanglı bileyli. Hop. Stop. Oldu bu. Hazır utulup kalas. Uşu komandanın 150 kişinin namıсын koruyayım degenler var mı? Geliniz bayke. Geliniz. Жо, ежеке мен ары бері басып қойдыңыз болбойт атта бағы. Давайте, можно вас черное платье? Келіңіз ежеке, келіңіз. Ова, екөңіздер кегілі, ерчішіп келгіңіздер. Екөңіздер ерчішіп келгіңіздер. Болыңыз 1000 сомды берер, сіз келе беріңіз өзіңіз. Bu soğunu canı içine bastırdı. Yüzü kutçanıp yaşlar suhtan. Hazır siz ekөңіздер разминка қылып тұрыңыздар, кезек сізде ежеке. Сіз бұл жақтың намысын қорғошыңыз керек болады. Сөйлештік пе? Анда месе Шабданбек командасы қатура қолдап қошта олтырауыз. Поехали, танцуем! Хоп! Азда! Kaşın kara, saçın kara, gözlerin kapkara. Biz zamana yendi bir kara. Karanmasan karanma, aylanmasan aylanma. Lekin başka bir eve bakma. Karanmasan karanma, aylanmasan aylanma. Танцуй, поддерживаем! Азда! Стоп. Айлан. Чачырап кеттіңіз ғой. Азыр тұрып тұрыңыз, белек сіздікі болды. Қармап тұрасыз ба? Бияқты решайт етіп олайын. Сіздің атыңыз кім? Чынара. Чынар ежеке, утуштың бір жолы бар. Просто сіз біздің Айперим командасынан болғаныңыз үшін сізге кішіне жеңілдік бар. Утуштың жолын айтып қойын, дал үшінті билеп барас, билеп келес, мол жер келгенде шпагатқа отырып қос, прессіздік болады. Тамашалашауыз, байке сіз қолдып қоштойыз, поддерживать етесіз. Екөңіздер дуэт бол билейсіздер, анда месе Айперим командасы зажигаем, поехали! Қол жауып тұрауыз туғандар! Хоп! Ямане! Азда! Команда поддерживаем! Xorazm.net taqdim etadi. Üzüm kişmiş üzüm, asal üzüm, bal üzüm. Canım sana yürekimde, sevgim var dizim. Üzüm kişmiş üzüm, asal üzüm, bal üzüm. Canım sana yürekimde, sevgim var dizim. Hop! Ortaga bileyiz, ortaga. Команда анча қолдап айтасыздар, давайте! Погромче! Стоп. Айланайын. Көптен бері билейлексіз ғой сіз ежеке? Мұндай сұрау берейінші, сілер 3-1 болып қалды. Кім ұтты деп ойлайсыз? Білбейді. Сіз ежеке? Ошон үшін ел тараза, ел сынчы деген сөз бар. Ел четсін. Кимиңиздерге қатура қол чабылса, ошоңуздар 1000 сомды алып кеттіңіздер. Сүйлөштүк пү? Анда месе биринчи олып билеген Шабданбек командасы қандай биледі? Стоп. Мынаны қармап тұрыңыз. Приз сіздікі. Аз бұларға чаптырып көрен, қайра бересіз. Кейінгі кезекте билеген Айперим командасы қандай биледі? Рахмат. Не болып қалды? Тең болып қалды оқшай. Дағы бір чаптырчы дейді қо? Өлі кетсін. Айперим командасы! Оғандар, 3-1 болып қалған үшін 1000 сомды Шабданбек командасы ұрып кетті. Қол чаулар! Чоң рахмат, келіңіздер, ұлы башыңыздарды кичүү қылып, бүгінгі жақшылық тойдың көркіне көріп қошқаныңыздар үшін чоң рахмат білдіреміз, орындықтардан орын алып беріңіздер.
Эми туугандар, ушундай жагымдуу конкурстан соң мен бул жака жалпы дос деп айтат, бирин бири сыйласа, дос деп айтат, бирин бири кыйбаса. Ортобузда бул айтылган ыйык сөз эч убакта өчпөсө да сынбаса. Дос деген ыйык болот, сыйлаш керек. Дос үчүн эч качан керсейип турбаш керек. Бул өмүргө адам болуп жаралган соң ар бир жанга сыр бөлүшөр курдаш керек деген улуу кептер менен мен бул жака той ээлеринин достор жааматын чакырамын. Шабданбектин Аяш ата жана Аяш апалары. Келиңиздер, классташтары Зайырбек агабыз баштаган Таалай, Витя, Болуш, Жуманазар, Марат агаларыбыз жалпы жубайлары менен группалаштар Эльбурс, Гүлзина, Бакыт, Гүлбар, достору Элим, Эльмира, Дайыр, Максуда, Гүлжигит, Жипара, Ира, Игорь, Гуледжи, Анвар акелер баштаган жалпы Аяш ата, Аяш апалар. Сүрөтчү мырзаларды карайбыз. Улыбаемся. Чоң рахмат, той ээлери, келиңиздер. Тойдун падышасы менен ханышасын каалоо тилегүүгө чакырамын. Эмилеке кандай кылабыз? Атамандан баштайбызбы же боюзунданбы? Атамандан баштагыла. Ким атаманы? Келиңиз ага. Урматтуу досубуз Эмил, Аяшыбыз Гүлжан, мына бүгүн силердин үйүңөрдө аябай кубанычтуу күн болуп отурат. Улуубузду үйлөп отурасыңар. Силерге биринчиден ден соолук каалайбыз, иштериңерге ийгилик каалайбыз. Ошо биз Эмилдин классташтары, айылдагы келбей калган классташтардын атынан, ушул жерге келген классташтардын атынан силерге ийгилик. Ушул алган келин майлуу сүттүү болсун, кудалар, 1000 жылдык кудалар болсун. Өзүңөр ден соолукта жакшынакка жүргүлө. 2 жашка силерге каалоорубуз ден соолук, түбөлүктүү кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун, бактылуу талайлуу болгула. Чоң рахмат, айтылган каалоо тилек кабыл болсун. Кезекти сунабыз. Келиңиз ага, ортого келип бериңиз. Урматтуу коноктор, ассаламу алейкум барыңыздарга. Эмил, досум, Гүлжан, Аяш, мына бүгүн силер балаңарды үйлөп отурасыңар. Шабдан уулум, мына көптөн бери көрчү эле келек. Келинибиз Айперим бактылуу болгула, кармашкан колуңар бекем болсун. Досум, кудалар экөөбүздөн бир жактан куда болуп калыппыз, таластан. 1000 жылдык кудалардан болду досум. Талашканыңар сый болсун. Ошону каалайм силерге. Бактылуу болгула уулум. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Кезекти сунамын. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Кымбаттуу бүгүнкү ак тойдун катышуучулары, куш келипсиздер. Эми биздин уулубузду Шабданды менин балдарым баары мистер Шабдан дейт. Анан эми жанагы эртеден бери жакшы нерселер айтылып атты. Чындыгында бүгүн Кыргыз элинде, Кыргыз жергесинде багыштардын үчүн чоң той болуп атат. Мына Таласта багыштарды хан багыштар деп айтат. Ошол эми хан багыш деп айтылганындагы себептери бар. Бул жерде санжырачылар да бар экен, куда сөктөрүңүз да жакшы билет болуш керек. Биз эми бир гана багыш эмес, багыш жергесинен да болобуз. Ошо көк ар төрөнүн жердеп жүргөн ушу багыш элинин мынакей куттуу тоюнда жакшынакай болуп күбө болуп отурабыз. Эми мистер Шабдан, сага кааларым чың ден соолук, узун өмүр. Мына ар дайым мына сен тарбиялап, олимпиадага даярдап жөнөткөн балдар Америкага барып, Африкага, Найробиге барып, 100дөгөн, 80деген мамлекеттерден келген катышуучулардын ичинен 2-чи, 3-чү, 1-чи месталарды алып келип жүрүшөт. Бул деген билимдин чоң бийик баалуулук деп эсептегендиктин чоң немеси деп билсек болот да. Себеби баягы кыргызда жакшы сөз бар. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат дейт. Ошол мына робототехника, ошо математика, физика боюнча балдарды даярдап жиберип жүрөсүң. Мына менин балдарым да чогуу барып жүрдү, ошо жеңиштерге ээ болуп жүрүштү. Бул деген сенин билимдүүлүгүң. Мынакей эми кызыбыз дагы Кудай буйрса өзүбүздүн эле ошо багыш туугандардан экен, жакшынакай болуп, жана
биздин эрке балабыз айтып өткөндөй, турмуш деген тырмыш деди го. Еще пострашнее, да? Турмуш деген турдуңбу, муштум деген. Турмуш деп ошон үчүн айткан да. Турган сайын муштум да. Ошон үчүн ошол силердин турмуш жолуңар байсалдуу болсун. Ар дайым жакшы кишилерге жанашып, Алла Таалам жамандардан жазгырып турсун. Ар дайым туура жолдо болгула, илимдүү, билимдүү, акыл эстүү, ыймандуу балдарды тарбиялап, бир гана багыш элине эмес, жалпы кыргыз жергесине, кыргыздын кырандарын өстүрүп тарбиялагыла. Өзүңөр дагы мынакей кыргыз элине, кыргыз жергесине мекенчил болуп, мекениңерге кызмат кылган жаштардан болгула. Анан эми дагы бир нерсени айта кетиш керек. Бул бир гана билим жагынан эмес, күч жагынан дагы айта кетсек, мына Касым абабыз, мына чоң атаң болот, Касым абабыз жөнүндө. Касым абабыз да түштүктө тең келген эреңиштен жана улактан тең келген киши болгон эмес. Мына ошондой өзүң сыймыктанып, ар дайым өзүңдүн ордуңду билип, акыл эстүү болуп, ыймандуу болуп, намыскөй болуп, кыргыздын керегине жараган жакшы жигиттерден болуп жүрүшүңө тилектешпиз. Эми жанагы хан багыш деп аталып калган жеринен, жана сиз Манас жөнүндө айтып өттүңүз эле. Манасты биздин Багыш айыл өкмөтүнүн кире беришинде турат да. Анан эми элдин баары сурашат, эмнеге Манас бул жерге келип калган деп. Эми мунун чечмелеп берейин. Сагынбай Орозбаковдун китебинен алынган 52-чи бетте жазылган 2-чи томунда. Барысынан улуу экен Дулат аттуу баласы. Экинчиси катаган, үчүнчүсү жедигер. Барысы бир атадан, төртүнчүсү багыш. Манас чыгып багыштан төгөрөккө жабышты. Каңды, тейит, окчу бар, калкы кыргыз ушулар деп айтылат. Так что Манастын урпагы экениңди, Манас атабыздын улуу экениңди билип, ар дайым башыңды тик көтөрүп, жакшынакай бактылуу үй бүлөдөн болуп жүрүшүңөргө мен тилектешмин. Бар болгула. Чоң рахмат. Сиз бардығын ордuna сүйлөп койдуңуз го? Кыргыз болуш өтө кыйын, анын ичинен багыш болуш андан да кыйын да. Азаматсыз, азаматсыз. Келиңиз, вдвоем выходите. Тугандар, самая красивая пара сегодняшнего вечера после молодых. Аплодисменты бир кол чаап коелу, келиңиздер эми. Урматтуу меймандар, урматтуу ата-энелер, урматтуу жубайлар. Биз сиздин турмушта биз маанилуу күнү менен кутайтайм. Сиздерди ар дайым бакыт боору кердик. Сүйүү, ден соолук каалайм. Майрамыңыздар менен, денсаулык, бек болсун. Дорогие молодожены, поздравляем вас с сегодняшним днем свадьбы. Желаем вам пройти свой долгий путь, счастливо и в достатке, нарожать детишек, дожить до золотой свадьбы, а потом и до бриллиантовой. У вас есть с кого брать пример, как вот у Гульжан апа, мамы. Такая же, чтобы семья была, чтобы столько же внуков было, столько же детей. Вот все. Чоң рахмат, огромное спасибо. Азыр бул жакта баягы орусча каалоо тилек айткан кыргыздар жаман неудобный болсоңор керек, а? Кана кезекти кимге сунабыз? Келиңиз, байке. Аяштарга болду беребиз. Келиңиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату бүгүнкү тойдун күбөлөрү. Досум Эмил, Аяшым Гүлжан. Кудай кошкон кудалар, уулум Шабзан, келиним Айперим. Не дейт? Бекем мамлекет, бул бекем семья дейт. Мына бүгүн силер кичинекей биринчи
мамлекет құру бастасыңар, ошоңор кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Жарым. Ар дайым бекем болсын. Силердин бекемдигиңер мына досумун, кудалардын, бардыгы ушул жердеги тууган туруктардын бардыгын бекемдиги, бардыгы силердин колуңарда. Жолуңар шыдыр болсын, келечегиңер кең болсын, айланайындарым. Досым, ар дайым жакшылыгыңда, бардык ушул жерде таптаган эмелериң ар дайым жакшылыгыңда болуп жүрө эле. Ден соолукта болгула. Рахмат силер. Чоң рахмат, айтқаныңыз келсін, келіңіз аға. Мына біз айта тұрған сөздерін бұлар айтып қойышты, мен жиынтықтап қойсам, ошо улум, кызыбыз, уулубуз ушу бүгүн силердин шылтооруңармен бүгүн могул жерде чогулуп отурабыз. Үйлөнүү тоюңар кут болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болуп, бактылуу, таалайлуу болгула. Ошо силердин пешинеңерде силер дагы эмил аяш өкүңөр 100 деген жашка чыгып, байбичал болуп жүрөргүлө. Анан илгери бир атам замандарда бир бата барлы, ошо бата менен неме кылып койсом, Алла таалам байылтсын, ташка коюң жайылтсын, куйрук менен боор жеп, дарбыз менен коон жеп, дайым дасторкоңор ушундай жайылсын. Амин. Берген батаңыз кабыл болсын. Эжеке, сиз точно жыйынтыктайсыз, а? Келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү жакшылыктын күбөлөрү, күнөөкөрлөрү кармашкан колуңуздар түбөлүк болуп, ак жолуңуздар ачылып, көп балалуу, бактылуу үй бүлөдөн болгула. Бул жерде жалаң эле тилчилер, жалаң эле мугалимдер келген окшойт. Алардан өзгөчөлөнүп мен бир ыр окуп эле берейинчи. Аты бар эле. Турмуштун эшиги ачылып экөөңө бири-бириң баркташып, сыйлашып бөпөлө. Ар жылы, ар күндө, ар саатта, мүнөттө ишенич сезимин алгыла көтөрө. Атаны энени урматтап сүйгүлө, ынтымак касиетин туугулуп жүргүлө, эч качан жаңырбас, тайбас жуу жашоодо болгула бактылуу, балалуу үй бүлө. Үйүңдөн дайыма береке кетпесин, жарабас меники, үйүмдөн кеттешиң, убакыт саналып жеткенде мезгили, кайын журт жактырып бардыгы сендешсин. Эч качан болбосун үй бүлө урушу, жаалап эл баарысы көз салып турушу, эртеби же кечпи милдетти аялдын мээрими төгүлүп үй бүлө курушу. Бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Куштун көркү канат болсо, сөздүн көркү санат деп коет. Санаттап калуу тилек айтканыңыз үчүн ушу белекти сизге тапшырамын. Келиңиздер эми. Светтин акчаларын төгөлү да куттуктап орундуктардан орун алып бериңиздер. Той кут болсун. Аяш апалар, аман болуңуздар, чоң ыраазычылык билдиребиз. Айтылган каалоо тилектериңиздер кабыл болсун. Кара чачың жамгыр сымал төгүлүп, багындырып баратасың сезимди, бардыгынан жакыныраак көрүнүп, бардыгынан жакыныраак көрүнүп. Ай жамал. Чоң рахмат. Туғандар, мен 2 жаштың жанына келдім. Бүгін ушулардын күнү бир көңүл буруп коелу. Шабданбек, бул жакта сенин командаң менен Айперим сенин командаң олтурат. Силер тойдун себепкерлерсиңер, силер булардын маанайын сурашыңар керек бүгүн. Кел, менин командам маанай кандай деп сурап, булар кол чабуулар менен билдирип коет. Маанайыңар кандай? Койт тургула. Официанттар 1-2 порция тамак алып келгилечи неме Шабданбекке. Жеп атасың бирдеме? Катуураак айт, менин командам маанай кандай? Менин командам маанайыңар кандай? Азаматсыздар. Айперим гана бул жакты карап туруп, командаңа бир баягы ашың болбосо да жаркыраган кашың болсун деп туруп, жылмайып туруп сурачы. Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Чоң рахмат. Эми туугандар, сиздерге комплимент болсун, вы заслужили. Бул каалоо тилек айтып, 2 жашты куттуктоо адабиятка кирет. А ошол айтылган каалоо тилекти тынч отуруп уга билүү бул маданиятка кирет. Бүгүн адабият менен маданият уйкашып атат. Бишкек шаарындагы номер 1 той Сенатор ресторанында болуп атат. Өзүңүздөр бир кол чаап коюңуздар. Сиздердин урматыңыздарга
Интернет жылдызы, Кыргыздын кызы, келечекте Кыргыздын желегин дүйнөгө тааныта турган Айгерим кызыбызды чакырып коюга уруксат этесиздер. 2 жашты куттуктап, сиздерди куттуктап келе кой. Талантына бир баа бериңиздер. Kırgızistan dolurdun mekeni, Tunuk sular tokoylor kenderi, Kılımdarga döbelük yaşay bir, Ösü bergen güldügün mekeni, Kök asmandı diregen doloru, Ak buluttu jandagan soloru, Jaratkanım sululuk beriptir, Aytıp bitmez en bir koz mekeni, Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoymu seni bek duru, Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoymu seni bek duru. Ata jurtum alatou mekeni, Korgoybuz biz saktayбыз sözündü, Gün nuruna bölünüp jerge biz, Kırgızımdın erdigen damtayбыз, Alaтобуз elimdin diregi, Kök asmanга желбирейт желеги, Kırgızımdın erdigen damtayбыз, Babalardan saltın biz barktayбыз, Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoybuz seni bek durup, Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoybuz seni bek durup. Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoybuz seni bek durup, Kırgızistan ayık meken, Kırgızistan boynun kenen, Kırgızistan, korgoybuz seni bek durup. Çok rahmat döngüzler toygulansın, 2 жаш бактı olsun. Ананып кетейин, садаган кылайын. Бир кол чаап коелу туугандар, Айгерим кызыбызга. Чоң рахмат. Эми туугандарымда экинчи тамакты жедик, курсак тойду. Курсак ток болсо кол менен бут шок болот. Азыр 2 командын ортосунда конкурс болот. Ортого чыгып ким мыкты билесе Дубайдан алынган белектерди тапшырамын. Анда эмесе сиздердин урматыңыздарга ушунчалык берилип кетти. Мен ырдап берейин туугандар. Келиңиздер, мени жалгызсыратпай ортого чыгып бийлеп бериңиздер. Жарым сааттык антракт туугандар, танапис. Поехали. Той элеринин биздин апаларыбызга арналган белектерин тапшырып коюга уруксат этесиздер. Нури красавчик приглашает всех на танцпол. Молодежь. Soğusun canım deride, acayip beginde gide. Soğusun canım deride,
эртектин досторунун атынан, туугандардын урматына. Зажигаем. Boğuktayım dünyanın, canından seni süyanın. Boğuktayım dünyanın, canından seni süyanın. El istep kara kızın, el istep kara kızın. Gelenin sağa ay Cemal, ay Cemal, canım Cemal. Benim canım sen Cemal. Ay Cemal, canım Cemal, benim canım sen Cemal. Asa! Asa! Soğusun canım derinde, acayip begende gide. Soğusun canım derinde, acayip begende gide. El istep canım kızını, el istep canım kızını. Gelesin canım ay Cemal, ay Cemal, canım Cemal. Benim canım sen Cemal. Ay Cemal, canım Cemal. Benim canım sen Cemal. Şanlı beleli azamat kızlar, tuğanlar, zazıkayın, zazıkayın. Adır tolurdum, aygır minip düşemiz. Adine de ne kızı, açı ayran içebiz, açı ayran içebiz. Ağayım, açı ayran içebiz, açı kıtır içebiz. Ar tarafta ay Allah, Kencaylığı barabız. Kımızların ay yaşta, çiğki sudan içebiz, sarıdan su içebiz. Hayın, arıdan su içebiz, çiğki sudan içebiz. Altı sanın amanda, hırda bile karmanda. Şan bol bolsa ömürde, kurup geçsin zamana, kurup geçsin zamana. Hayır, kurup geçsin zamana. Altı sanın amanda, hırda bile karmanda. Sizler sıralar boyunca
Жаштардын суроосу боюнча let's get guy. Hey! Şırkap salayım Bile lambada boy jirken bozbala Özgergen kazakça söz kanda Bana gelecek orada ol, çok kolayan bir Şamarada Keşterge kuva Kezde setine manama Bile lambada Tüzüle bargala Şangırtıp ben şırkap salayım Bile lambada Boy jetken bozbala Özgergen kazakça söz kanna
салайын Биле ламбада бой жеткен бозбала Өзгерген қазақша сөз ғана Әнім боп шалған айым, жаныма салма уайым Бағым деп таңдамайын өзгені Бағым боп көктемімде, сағым боп кеткеніңде Сезімнің тосып едің өткенінде Құс болып саған қарай, ұшар ем барам қалай Жолыңды табам қалай шарығым Қайда жүрсің, қайдасың сен Қасымда менің қалмаған Бақытымды неге байқамадың Жүрегім саған арнаған Залда отырған сұлулардан бөлініп Қара шашың жамғыр сымал төгіліп Бағындырып баратасың сезімді Бардығынан жақынырақ көрініп Бардығынан жақынырақ көрініп Ай жамал, қай жаққа кеттің сен сұлу жамал Ай жамал, жүректі сыздатпа сұлу жамал Ай жамал, қай жаққа кеттің сен сұлу жамал Ай жамал, жүректі сыздатпа сұлу жамал Залда толған сұлулардан бөлініп Қара шашың маңдайыңа төгіліп Оқығанды бір оқымда тоқтатып Ой көліне кеткенсің чөміліп Залда толған сұлулардан бөлініп Қара шашың маңдайыма төгіліп Қарегіңдің түпкірінде балбылдап Қайсыл жігіт саға тұра көрініп Қайсыл жігіт саға тұра көрініп Ай жамал, қай жаққа кеттің сен сұлу жамал Ай жамал, жүректі сыздатпа сұлу жамал Ай жамал, қай жаққа кеттің сен сұлу жамал Ай жамал, жүректі сыздатпа сұлу жамал Тарыңне ал қолыңға досын ақша айтайлы Ұсыл ойнап бармысың достар бекшеп ойнайлы Тойда мәшрәпте яны кеште яңрысын ақшам Ұсыл ойнап армысын яшлам Тойда мәшрәпте яны кеште яңрысын ақшам Ұсыл ойнап армысын яшлам Олтармығын сәллекен достым еткен ақшаңны Үсіл ойнап бүгін қене достым ашқын көңліңні Олтармығын сәллекен достым еткен ақшаңны Үсіл ойнап бүгін қене достым ашқын көңліңні Тойда мәшрәпте яны кеште яңрысын ақшам Үсіл ойнап армысын яшлам Тойда
başla. Анда эмесе жаштардын суроолору боюнча молодежный ритме танцуем за рубеж. Шаңдора билейбиз, зажигаем. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, mami rompe, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, mami rompe, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, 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 rompe. Ay, para que Mami rompe con cadera, boom, boom. Mami rompe con cintura, boom, boom. Mami rompe con locura, boom, boom. Ahora con tu colita rompe. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, mami rompe, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, mami rompe, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, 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 rompe. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, mami rompe, boom, boom. El mene, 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 meneito, boom, boom, mami rompe, boom, boom, boom. Mami rompe con cadera, boom, boom. Mami rompe con cintura, boom, boom. Mami rompe con locura, boom, boom. Ahora con tu colita rompe. Ай, чоң рахмат, мықты бийледиңиздер. Келиңиздер эми туугандар, орындуктардан орун алалы. Сый тамагыбыз, 5 бармак жана устукандар дайым болуп калды. Саналуу мүнөттөрдөн соң тоюбуздун 3-чү бөлүгүн баштайбыз. Агарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы бул өмүрдө убакыттын өтүп жатканы дегендей туугандар. Кечки саат 7:30 баштаган тоюбуз сааттын жебелери 11-ге келип, тойдун 3-чү бөлүгүнө келип олтурабыз. Анда эмесе 2 жашка ак бата өремдеп келген коноктор бир шаңды кол чаап бериңиздер. 3-чү бөлүктү ачык деп жарыялайм. Чоң рахмат. Анда эмесе 3-чү бөлүктө 2 жашты куттуктап, бир гана Кыргызстандан эмес, чет мамлекеттен дагы өнөр инсандары келип калган. Туугандар, сиздердин урматыңыздарга тосуп алыңыздар. Ушул жаркыраган Сенат Ак сарайынын атынан
атайын алыскы Кавказ жергесинен келип олтурган Кавказ карышкырлары сиздер үчүн лезгинка бийлеп бермекчи. Кабыл алып коюңуздар. Встречайте, для вас танцуют волки Кавказа. Мен туғандар Кавказдардың лезгинкасын бийлеп бердім, турабы? Силер эми бизге кара жорго бийлеп беришиңер керек. Билебиз, кол чапкыла. Сиздердин шаңдуу балчаңыздар менен кара жорго тансуйым. Поехали.
Жорго би ансамблimiz Кара Жоргону Кавказ каршкырлары бийле берди туугандар. Шаңды кол чаап коелу. Рахмат. Салам айта баргыла. Азаматсыңар. Мына туугандар 3-чү бөлүктү эң сонун түрдө ачып алдык. Эми мен бул жакка каалоо тилектин кезеги менен чакырсам, жалпы Шабданбектин мугалимдери Айгерим кызыбыздын коллегалар жааматын чакырамын. 4-чү столдо отурган Асылбек агай баштаган Дин Мухаммед аби, Муса агай, Каныбек агай, Гүлзейр айже, Данияр агай, Асел эже, Улан, Алтынай, Чынара, Бекбасарова, Гүлбара, Кулушева эжекелер баштаган жалпы жаамат келиңиздер. Залдын борборуна келип бериңиздер. Ай асыл эркем жебеде каштарыңдан жезылап жаштарыңдан. Чоң рахмат, чоң рахмат. Куш келипсиздер, кадырман сыйлы коноктор, тойгут болсун. Келиңиздер, анда месе аксакалдаштырып, улуулатып. Агай сизден баштайлы. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун күбөлөрү. Урматтуу Эмил байке, мына бүгүн аябай эжем экөөбүздөр чоң кубанычтасыздар. Баягы атаны парты кылып, Шабданды үйлөп атасыз. Келин кут болсун, куда кут болсун. Эми биздин Шабданыбыз жөнүндө эмне сүйлөйбүз? Шабдан ең акылдуу окуучу, ең сыймыктуу студент болду, ең мыкты педагог болуп мына биздин жолубузду жолдоп атат. Шабдан, сага мына бүгүн кичинекей мамлекет куруп атасың. Ушул мамлекетиңдин пайдалуу бекем болсун. Келин бала экөөң бактылуу болгула, таалайлуу болгула. Ушул жерде канча тилектер айтылса, ошонун баары кабыл болсун. Сиздерге бакыт каалайм. Чоң рахмат агай, айтканыңыз келсин. Кезекти кимге сунамын? Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кудагыйлар, урматтуу Шабдан жана Айпери. Силердин бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тоюңар менен куттуктайбыз. Шабдан менен бир 3-4 жыл иштеп калдык чогуу. Ушул кыска убакыттын ичинде Шабдандын ийгиликтери, жараткан ийгиликтерин баарыбыз билебиз. Таш жарды десек болот. Бирок ал убакта жалгыз болчу, азыр эми үйлөндү, эми 2 канат менен кандай ийгиликтерге жетет, элестете албай жатам. Аябай чоң ийгиликтерге жетсе керек мындан кийин. Жана чоң-чоң ийгиликтерге жетишиңе тилектешпиз. Чоң рахмат агай, бул белек сизге. Куттуу үйдөн кур чыкпаңыз. Ортого турабыз эжеке. Саламатсыздар. Тоюңуздар кут болсун. Эки үй бүлөгө кошулуулар болуп атат. Бирөөңүздөр кыздуу болуп атасыздар, бирөөңүздөр балалуу болуп атасыздар. Мындан ары ошондой ынтымак болсун, тойлор болсун. Мен эми Айперим менен биз Айпери тараптанбыз. Айпери бизге келип иштегенине көп болгон жок, бирок ушундай бат эле алып кетип атасыңар. Менден эми көп эле кыздар даярдадым, көп эле кыздарды, балдарды, окуучуларымды баары жакшы международный проекттерге иштеп кетишти эле. Бирок Айпери келгенде келип эле компьютерге отурду. Отуруп эле мен чала була бир нерсени айтып туруп, колуна карматып койсом отуруп жаза баштады. Эми ошондон көрдүм да кыздын билими күчтүү экенин. Эчтекеден биздин медицинада биз иштейбиз, биздин иш жакты билбейт, биринчи жолу келип атат, бирок ошонун баарын алып кете алды да. Эми ушу боюнча турмушка чыктым деп, үй бүлө курдум деп отуруп калбастан, андан ары билимди дагы кошо таштабай ала жүргүн Шабданбек абдан жакшы үй бүлөлүү болдуң. Ошончолук жакшылап ошол үй бүлөңдү сыйлап, эки тарапка тең бир карап, Айперим сен дагы эки тарапка бир карап, алдыңкы кыргыздын үй бүлөлүүлөрүнөн болгула. Андан ары үй бүлөңөргө дагы бүлө кошулсун. Негизи ден соолукта болуп, бардык мындай бир туугандардын арасында эки жакка тең караган жакшы жакшынакай үй бүлөдөн болгула. Эми Айперим
биз менен катышпай калбайт. Тоже биз менен дагы бир жагынан азыр интернет деген күчтүү, анча мынча болсо дагы чогуу иштешип жүрөлү. Биз силер Айпиримди алып кетип, Ошко алып кетип атканы мен үчүн абдан, үй бүлө куруп атканы биз үчүн кубанычтуу нерсе, бирок Ошко кетип атканы, бизден кетип атканы, биздин иштен бул кичине биз үчүн кичине эми жакшы болбой калды дегеним да. Эми кайда болсо дагы бактылуу болгула. Биз эми кичинекей Айпирим тарамтан болгондон кийин ырым кылып идиш аяк алып койдук элек, андан тышкары дагы өзүбүздүн белегибизди берели. Чоң рахмат. Мына сизге да алып коюшкан экен, ушул белекти кабыл алып коюңуз, келиңиз. Ош эмне деле да 35 мүнөттүк жол. Дагы бир жол той менен куттуктайбыз дагы, эми алып келген идиш аякты апарып берип куттуктап, эстеликке сүрөткөчү орундуктардан орун алып бериңиздер. Той кут болсун, кесиптештер. Gülüm jaz gülünde jayna. Kayda, kayda, kayda barasın sen az kayda. Sen oyloğun jengil oylor bil, sen canım berbet sağa payda. Andan gör kayıl bolup, izlegin nasılım jakşı ayla. Bolo berbet oyloğunumday, Öyde ıldı jaşow oşunday. Sabır tübü saraltın degen, sözgö tura albaymın koşulbay. Jayna, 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 gülüm jaz gülünde jayna. Kayda, kayda, kayda barasın sen az kayda. Sen oyloğun jengil oylor bil, sen canım berbet sağa payda. Andan gör kayıl bolup, izlegin nasılım jakşı ayla. Келиңиздер, кесиптештер, сиздер куттуктап, орундуктардан орун алыңыздар. Мен аңгыча туугандар, бүгүн мына сиздердин урматыңыздарга ушул биздин эмиле каларыбыздын жалпы жакшылык үйлөрүндө, тойлорунда кызматын көрсөтүп, өнөрүн көрсөтүп келип отурган менин агайым көп кырдуу талант Ырчы Кудул тосуп алыңыздар. Аттын кашкасындай таанымал Бактарбек Абдыразаков агайым сиз үчүн ырдап бермекчи. Кабыл алып коюңуздар. Assalamu alaikum урматтуу туугандар. Бүгүнкү тойдо шадыран шатман алып барып жаткан эрке баланын урматына, Нурик красавчиктин урматына бир кол чаап колдоп коюңуздар. Эмилеке той куттуу болсун. Урматтуу туугандар, өзү Эмилеке ырдайт. Бир тойго барып калган экен, кел эми ырдап койбойсуң десе, пианино болсо жакшы болот эле да. Деген экен бечара тойдун ээсин ары издеп, пианино таппай, бери издеп, пианино таппай, 3 сааттан келип, эмиле пианино таппай койдум, башка менен ырдай бербейсиң десе, өзүмө комузума ырдайм, просто пианино болсо жөлөнүп алып ырдайм дедим эле дейт имиш. Кол чаап колдоп коюңуздар Эмилеке. Балдарыңыздын өмүрү узун болсун. Красавчик. Настроениең жакшыбы? Молодец. Бүгүндөн баштап өмүр бою 3 эле сөз угасың. Каякта жүрөсүң, гана качан келесиң. Болду, башка жок. Ошого даярдан. Не болсо дагы балалы чакалы болгула, эгиз балалы болгула, бирөөсүнүн атын Жайнак, бирөөсүнүн атын Тайлак, ортосуна Каймак, улуу сөздүн улуу уяты жок дейт. Өкө шоктуна берсе, өкөнү эки бурчка чочосунан байлап койгула. Бир кол чаап колдоп коюңуздар. Бүгүнкү күн жаштардыкы. Ошондон кабыл алып коюңуздар. Let's go. Ship. Kana bir kol çağ kolda koyup gitti. One. Let's go. Ship. Yıldızlı düş, kumbre. Lök, ship. Yılışamam çaçından sıra Süygönümdün ay canım açıp Yıldızlıdın bizge arnalma hoşuldun Ayrakça bizge hoşuldun
қол чап. Агама бишілер тауына қол чап. Бақтарбек Абдразақов. Кетпейсіңер, бер жаққа. Азыр ең жақшы билегендерге Емелек өкөздің атыбыздан Көкжардан 12,5 сотық жер беріледі. Бирок қызыл кітеуі жоқ. Аны месе Эрнис Красавчик үшілдересін семьяң атынан. Ушул жақын адамдан атынан тойларыңыз құтты болсын. Илайым үйіңерде тойлар болып, тамадылар аз қалып, ырчылар аз қалып бізге жалдырап қалды. Екінші жаш бақытлы болыңыздар. Шабада. Let's go. Шеп. One, two, three, four. Let's go. Ship. Let's go. Assalamu alaikum. Va alaikum salam. Janıp tura çılgızım. Meyman dostum kırdızım. Жақшылық күндерді біз жолығаны ол қызым. Шаң шөккөт торуласын, бір туғандар қубасын. Жылдыздай жайнап, бұлбұлдай сайрап. Бүгін бізде майрам жырғал, жашу бізде бүтпөсін. Бұллақтай қайнап, сезімдер айдап. Қайғыр бағын тағдыр жазған біздің күнгі жан досым. Билегіле бірге жабада, көңіл ашып бірді жабада. Қызмет ау сізді жабада, сіздер үшін бізді жабада. Koşullar birge Sabada Düştük olsun bizde Sabada Şırgal olsun bizde Oyunlarla birge Şep One, two Sabada Let's go Bugün bayram bugün toy Irda bile gülü koy Şamşı kıttırıllasın Bir tuğanlar kubasın Koldu çam koştu koy Bol olsun bizde çaman oy Bugün bayram bugün toy Kel tuğanlar bile koy Yıldızdan caynap Bulbulday sayrap Bugün bizde bayram Jırgal jaşu bizde bütmösün Bullakтай kaynap Sezimde raydap Kaygır bağın taqdir yazgan Bizden күнгө can dostum Bile güle birge Çabada Kömür aç birde Çabada Kızmet al sizde Çabada Sizler için bizde Çabada Koşullar birge Çabada Kışlık olsun bizde Çabada Şırgal olsun bizde Oyunlarla birge Şef Yıldızlar caynap Bulbulday sayrap Bugün bizde mayram Jırgal jaşu bizde bütmösün Bullakтай kaynap Sezimde raydap Kaygır bağın taqdir жазған Bizden күнгө can dostum Bile güle birge Çabada Köngül aç birdi Çabada Sizler al bizde Çabada Kızmet al bizde Çabada Koşullar birge Çabada Dışlık olsun bizde Çabada Şırgal olsun bizde Oyunlarla birge 1, 2, 3, 4 Şef Yeah Let's go Toylar olansın Çol çorapma Бақтарбек Абдразақов болды. Жігіттерге чоң рахмет білдіреміз. Келіңіздер, орындықтардан орын алыңыздар. Эми туғандар, орыс келсе мылтық беріп чепке қой, дуңған келсе кетмен беріп жерге қой. Қазақтар келсе домбыра беріп кепке қой да, біздің қырғыздар келсе бычақ беріп етке қой. Сіздердің назарыңыздарда ет ағайын туғандар. Бұл етті жегенді арманда, жебегенді арманда. Емнеге дегенде, таластың тарысын жеген. Жаллабаттың будайын жеген, ош өзгөннің күрүчін жеген, баткендин өрігін жеген, ысык көлдің арпасын жеген, нарындың суысын ичкен, чүй су самырдың кенен жайылыларында жайылған, сіздерден өзгө қоноқо қойылбаған жылқын не тағайын туғандар. Дамы и господа, это не завтрак, не обед. Аталар готовится пока, апалар готовим пакет. Если не поместится пакет, сумкага салу алып кет. Хватит уже потеть. Бурными, громкими, шумными аплодисментами студию тағайын туғандар. Это не китайский пиш
пакет. Это реальный кыргызский ет. Лучше мужчинах нет. Этот ет кушал наш отец и дед. Почему колчаулар нет? Это ағайын туғандар. Туғандардың алдыңыздарға той иелерінен сый тамағы устықандар тартылды. Ақылдашып, ұлулашып, сұлулашып бөлішіп алыңыздар. Ал эми мен сый тамақтың үстінде бүгінгі бізден той иелерінен ең жақын туғандар жаматын шақырамын. Жалпы бізден той иелерінен бөлөлері, жиендері, тайежелер жаматын шақырамын. Инаят Эжекен баштаған Эркинай жеңе, Сапаргүл, Алтынай, Сапия, Эльмира, Таалай, Жаңылай, Қалуай, Майрам, Музафаров, Наргиза атту біздің аға жекелер баштаған жалпы жамат 7-9 стол. Келіңіздер, залдың бір-біріне келіп бершіңіздерді сұранамын. Демалғаны ысып көлге барған еле. Инаят Эжекен Музафар ағауыз баштаған жалпы жамат. Келіңіздер. Талшыбықта иілген деліңдене. Қанша сұлу көр албадың көзіңдене. Атын айтшы танышайлық арман еле. Бышқан екен, сүйі құшы бір шағына қоңғыр екен. Шеңгеліңден бір татым татсан екен, арманы жоқ бұл дейлі гүлні түрбеле. Шеңгеліңден бір татым татсан екен, арманы жоқ бұл дейлі гүлні түрбеле. Басып барып таныстым, ой атын айттым. Şirin gep salın çalınmadı. Çoğun rahmat. Kuş kelipsizler, urmatlı aziz meymanдар, toylar құт болсын. Келіңіз, Эмилаға ортаға тұрып, бір естелікке сүрет көчөбүз. Тойдың ханышасындағы чақырабыз. Гүлжан эже жүріміз. Туғандар менен естелікке бір чырқ етіп сүрет көчіп қойалы. Кейінгі жылы 5 тойды слайд шоуға керек бол отат бізге туғандар сүретке тартып алалы. Şingelin'den bir tatım tatsan ege, armanı çok bul ile dönü törgene. Çoğun rahmat, той иелері қалу тілек уғуға чақырамын. Андамесе кептің башын атту башту қара қаштуысынан баштайлы. Келіңіз Эжеке. Келіңіз ата. Қымбатты Құмаш эже, үшін өйреңіздің той құтты болсын. Шабдан мен Айперінің қармашқан қолы ардайым бірге болып, бақтылы үй бүлдерден болып жашасын. Çoğun rahmat, geliniz. Köy ballarga yol berdim ile de, köy ballardan başlayıldı dep. Ne de? Ne deyim? Kımbatlı şu bugünkü geçeninin mimandarı, kımbatlı konuktor, kudağıylar, Emil, ушул бүгүнкү 2 жаштын ак тою кут болсун, 2 жаш бактылуу болсун. Жанатан бери ушул тойго келгенден бардыгы жакшы тилектерди айтышты. Ушул тилектердин бардыгы орундалсын. 2 жаш бактылуу болсун. Ушу турмуш жолун баштап атасыңар, Шабдан. Турмуш жолуңар шыдыр болсун. Дайыма жаштарды жанаган кызыр болсун. Окуп, ушул эмгектенип, ушу окууларды бүтүп келдиңер. Эми ушу бүт алдыга койгон максаттарыңар орундалсын, ишке ашсын. Балдарыңар бактылуу болсун дайыма. Эжем
Эже, ушу небелеріңіздің тойында, дайыма башында сыйлуу конок болуң, шулардын жакшылыктарын көрүң, үйлөрүңөрдө дайыма тойлор боло берсин. Чоң рахмат. Кошулабызбы? Анда месе туугандар, пайгамбарыбыздан аалымдар сураптыр да, бул ааламда ким сулуу депчи. Ошондо пайгамбарыбыз азыркы тил менен айтканда, классная прическа, шикарное платье кийип алган айым сулуу эмес экен туугандар. Кош бойлуу айым сулуу экен. Бул жааматта биздин бир кош бойлуу айымыбыз бар экен. Келиңиз, жалпы жааматтын атынан эсен аман көз жарып алыңыз. Биздин Айперимге жугуштуу болсун. Той кут болсун туугандар. Келиңиздер, куттукташып орындуктардан орун алып бериңиздер. Маэстро музыку. Kölge bargan ele Su beridey sulu gördüm gölçegine Talçıvıkta ilgen deliğindene Kança sulu gör almadım gözüm göne Adın ayçı tanışay armanı ne Gilas kokon gilas bışkan eken Suyu kuşu bir şakına kongur eken Şingilinden bir takım tatsan egen Armanı çok buldu ile götür beni Şingilinden bir takım tatsan ege Armanı çok buldu ile götür beni Basıp varıp tanıştım o yattın ayttım Şirin şirin gep salıp çalınmadım Kalan mı dev adaşı oya bayradım Биздин улуттук беш бармак тамагы тартылды. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Мен эми кийинки калуу тилекке жаштын тилегин берет деп, жалпы бүгүнкү күндүн себепкерлери биздин Шабданбек менен Айперимдин досторун, группалаштарын, подружка, курдашка, сырдашкалар жааматын чакырып койгонго уруксат этесиздер. Все молодежь, приглашаю вас в центр зала. Gelingizler, Şabdanbek, Ayperim. Gelingizler. Dostlarımızlar tiyakı varıp kutuktasa podium аңтарылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан келип туруп ортого туралы дагы эстеликке son bir сүрөт көчөлү. Андан соң калуу тилекти баштайбыз. Ортого алабыз 2 жашты туугандар, достор. Жақын туралы, жақын турабыз. Жақын турабыз, жақын. Эми жаштар мындай кылбайлы, кичине улуулардан мындай айырмаланып, кичине класс көрсөтүппү же монтиппи бирдеме кылып чөйлү келиңиздер эми. Давайте. Все покажем класс. Классно. Дагы бир момент. Азыр мен 3-кө чейин санайм. 3 дегенде 2 колду өйдө көтөрүп туруп, ура дейсиз, сиздер моментти кармап каласыздар, сүйлөштүкпү? Даярданабыз. 1 2 3 ура! Чоң рахмат. 2 жаш бул жерге келип калуу тилек угуп беришиңиздерди суранабыз. Жалпы 18 жаштан 48 жашка чейинки бойдок айымдарды чакырам. Чиели эртерээк күйөөгө тиели деген оюнду ойноп коелу. Выходим, бойдок кыздар, келиңиздер. Мо ментоловый светтегилер бүт барыбыз чыгалы, келиңиздер. Европейский салтты бир аткарып коелу. Болдубу? Кудачалардан дегендей бул жак столдо олтургандар жокпу? Бияктар замужем бүт бар, Анда месе даярданабыз. Бери кара. Артың бир карап ал да кимге ыргытасың, Өтө арыргыт өрүп кетип калбасын тетияка. Берере келе туруп ал, берере. Сен күчтүүсүң да. 3-кө чейин санайм, даярданабыз кыздар. 1 2 3. Азаматсың, кийими дагы башка экен туугандар, бирок алып кетти. Келе койчу, атың ким? Наргиза. Наргизага бир бата кылалы туугандар. Ушул Наргиза кызыбыздын ата-энеси күз айларында Кудай күтсүн. Амин. Кегилен туруп бир эстеликке. Калуу
тилекти мырзалар, сиздер рухсат этесиздерби? Кыздардан баштайсызбы же? Джентльменбиз го кыргыздын жигиттери. Кечке жанында жүргөн подружкасынан баштайлы. Келе кой. Айпери, Шабдан, бүгүнкү тоюңар кут болсун, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ар бир жаштарга пример болгон үй бүлөлөрдөн болгула. Иштериңерге ийгилик, ден соолукта болгула. Ата энеңерге айрымдуу жаштардан болгула. Бүгүнкү тоюңар кут болсун. Бактылуу болгула. Чоң рахмат, айтканың келсин. Шашылбай турабыз, чогуу куттуктайбыз, Ким $1000 алып келсе чуркап кетчеле. Силер кошуласыңар, азаматсыңар, келиңиз. Рахмат. Ассаламу алейкум, бүгүнкү Шабдан менен Айперимдин тоюна келген жалпы коноктор. Мен Шабдан эмне дейт элем, эртеден бери жакшы каалоо тилектер айтсын, Кудайым буйрса ошол тилектердин баары сага кабыл болсун. Биз өзүбүз жөнүндө кыскача тааныштырып кетсек, биз Бишкек Түрк лицейинде Шабдан менен чогуу классташ балдарыбыз окууну бүтүргөн. Шабдан менен 5 жыл бою бир жерде жатып, бир жерден билим алдык. Кыргызда айтылат эмеспи? Билим алуу ийне менен кудук казгандай дегендей, ошондой бир гана дос эмес, Шабдан менен жакын тууган болгонго да жетиштик биз. Ошондуктан Шабдан, лицейде чоң ийгиликтерге жетишкенсиң. Бир гана биздин класс эмес, бир гана биздин балдар эмес, жалпы Түрк лицей сыймыктанган балдардансың. Ошондуктан жана байке бияктан айтып кеткендей эле, мурун бир канатың болсо, бүгүнкү күндө 2 канат болуп атат сенде. Кудайым буйрса дагы мындан кийин чоң ийгиликтер жаратып, биздин атабызды, апабызды сүйүнтөсүң деген ойдомун. Ошондой эле бир ой болобу, бир нерсе баштап аткан ишти биздин балдар менен кеңешип, жакшы ынтымагыбыз бар. Ошондуктан жаманчылыкта да, жакшылыкта дагы ар дайым сени колдоп, сенин жаныңда болуп, сен менен ой пикириңди колдоого даярбыз. Рахмат. Чоң рахмат, келиңиз. Саламатсыңарбы, кадырман коноктор, урматтуу достор, урматтуу Жантай, Айперим, бүгүнкү сиздердин баягы үлпөт тоюңар куттуу болсун. Биз чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Албетте, улан досум айтып кеткендей, сен бүткүл эле лицейдин эмес, же болбосо биздин арабыздагы эмес, бүткүл Кыргызстандын улусуң. Себептен чет өлкөгө чыгып, Кыргызстандын намысын коргоп, бүтүндөй дүйнөгө чыгып жүрөсүң, өзүң илимий талаада жүрөсүң. Ошондуктан сенин Кыргызстан экономикасына, социалдык жашоосуна өзүңдүн салымың зор деп ойлойм да, урматтуу достор. Анан ошону менен катар эле Айперим да чет өлкөдө өзүнүн билимин улантып, билимдүү үй бүлөлөр толуктап жатышат. Ошондуктан бул үй бүлөнүн бакытына бир ирет кол чаап койсоңуздар, туура эмес болбойт да. Ошол урматтуу Шабдан, мына мен урматтуу достор, 11 августта 10:40 мен уулду болдум. Ошонун урматына да чалып койсоңор болот. Ошо Шабданга дагы, Айперимге, Аяшыма дагы, Шабдан досума ошол нерсени баягы жугушуна тилектешмин. Алдыңарды бала бассын, артыңарды мал бассын. Ар дайым эле ушундай жакшылыктар жүрө берели. Эмкиде алтын той, күмүш той, жана ошондой эле бриллиант тойду өткөрүп жүрө берели. Абдан кубанычтабыз, бактылуу боло досум. Чоң рахмат барыңыздарга. Сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Присоединяемся же барбы? Келиңиз. Алдыраак келиңиз. Шабдан, Айперим, поздравляем мы вас. Было сказано многое. Самое главное, чтобы все ваши мечты и желания на будущее были совместными. Thank you very much. Келиңиз. Шабдан, Айперим, кушпоңор бек болсун. Эң башкысы эле Аяш ата, Аяш апа, силердин дагы ушу тоюңар кут болсун. Ушу той силердики. Тойдун көркү силерсиңер. Анан эң негизгиси эле Шабдан, сен төрөлгөндө ошо эки журтуң болот сеники. Биринчиси ошо ата журт, анан тай журтуң болот. Мына бүгүн сен кайын журттуу болуп атасың. Ошо 3 журтту тең бирдей кармап, бирдей сыйлап, Кыргыздын чыган жигиттеринен бол. Анан эми Айперим болсо, сен дагы эки жакка тең караган. Эң башкысы эле ошо Аяш атам, Аяш апамдын колуна ысык чайын берип эле сыйлап, эки жакта тең сый көргөзүп, жакшы келиндерден бол. Кыргыздын бүгүн бир ячейкасы пайда болуп атат. Ушул
үй бүлө мындан ары өнүгүп эмдиги жылы бешик тойго келели. Азаматсың, озуңа май. Эми достор жамааты сиздер да той менен куттуктайбыз. Азыр салтка айланып калган. Мен кип-кип дейм, сиздер ура деп коесуздар, Кана эмесе молодежь, кип-кип. Кип-кип. Созулабыз, кип-кип. Поздравляем. Шалқып жатсыңдар, еліміздерде үйге шақырып, қонақтарға есік аштыңдар. Жырғылғайсың ата-енеңді сыйлаған, барша жұрттан алғыс жинаған. Шашың ырыққа тек бақыт тілейміз, берік болсын осы болсаған. Жүздеріңнен бақыт шағылсын, құда болып екі тарап достасып, қуаныштар толқып ағылсын. Эмил аке, Гүлжан эжеке, хан кудабыз Мирзал агам менен Көлбө кудагайды чакырып коюга уруксат этесиздер. Келиңиздер, куда кудагый. Қуаныштар толқып ағылсын. Құттықтайды екі жасты ағайын, сезімдері мәңгі сөнбесін. Чоң рахмат. Туугандар, 2 жаш тортты заказ берип атканда биздин жашообуз дал ушул торттой таттуу болсун деген тилек ниет кылышкан. Андыктан ичиңиздерден купуя максаттарыңыздарды айтып, 2 кусок торт кесебиз. Келиңиздер. Улду бололу, кызды бололу, бактылуу бололу деп 2 кусок торт кесиңиздер. Ал эми кызматчы жигиттер келиңиздер. Биздин калган тортты сыйлап келген конокторго ооз тийгизип коюңуздар. Сиздер дагы жакшы тилек ниетиңиздер менен биз да уул үйлөп кыз чыгаралы деп таттуу торттон ооз тийип коюңуздар. Жакыныраак келиңиздер, жакыныраак. Мен азыр Айперимге мындай суроо пайда болду да. Сага ушундай красавчик жигитти эр жеткизип, сага жар кылып, пар кылып кошуп берип аткан ата-энесине ыраазсыңбы? Албетте. Келе кой, бир ийилип, ыраазчылык билдирип коелу. Азаматсың. Эми бул инсандар бүгүндөн баштап сага ким болот? Атам, апам. Атаң, апаң. Биздин бардыгыбызга кызыктуу болуп атат. Атаңы кантип чакырасың мындан кийин жашоодо? Атау. Оу. Торт жейсизби? Жейм. Жейт экен, жедирип кой кел. Мына кызыңыздын колунан биринчи тартуу тамак. Апаңды чакырчы, кантип эркелетип чакырат экенсиң. Бери тура бер. Апау. Торт жейсизби? Жейбиз. Жейбиз дейсиз го. Жеңиз, келиңиз. Ооз тийгизип коюңуз. Эми өзүңдү ак жууп, ак тара өстүргөн ата-энеңе бир ооз тийгизип кой. Азаматсың, ордубузга турабыз. Сага ушундай ак куудай кызды бой жеткизип, сага жар кылып, пар кылып кошуп берип аткан ата-энесине ыраазсыңбы? Ыраазымын. Келе кой, бир ыраазчылык билгизип, ийилип кой. Мына сиздерге. Бул инсандар бүгүндөн баштап ким экен? Атам жана апам. Атаңы бир чакырчы. Атау. Оу. Торт жейсизби? Жеме жана. Жейм анан дейт, кел жедирип кой. Акырына чейин тоспой калбадыңбы? Апау. Оу. Торт жейсизби? Албетте. Албетте, сен колуңан кантип жебей коеюн дейт, келе кой. Кол чаап коюңуздар туугандар. Эми өзүңдөн ата-энеңе ооз тийгизе кой, келе кой. Сен ушул даражага жеткирген ушул инсандар ата-энеңирди сыйлап жүргүлө.
100 жолу намаз оку, 100 жолу ажыга барып кел. Эгер ата энени сыйлабасаңар, силер Алланын алдында дагы, адамдын алдында дагы эч ким эмессиңер. Эми бири-бирибизди сүйүү көзүбүз менен карайбыз. Бул жак токой, эч ким жок, экөөңүздөр жалгызсыңар. Ичиңерде тилек ниет кылыңыздар. Эмки жылы улду болуңуздар, атын Азамат коюңуздар. Эмнеге дегенде эл башкарган Азамат болсун. Кийинки жылы кызды болуңуздар, атын Махабат коюңуздар. Ортоңордо жалындап күйгөн Махабат болсун. Бири-бирибизге ушундай купуя максаттарыбыз менен ооз тийгизебиз. Биз кол чаап коштоп коебуз туугандар. Чоң рахмат. Бизде биякта кичинекей берип турма. Кийинки жылы уулду бол деп ырымдап туруп сага берип коелу. Келе койдун. Сендей красавчик бала болсун. Кийинки жылы кызды болгула деп туруп булду сага берип коелу, жеп койгула. Эми туугандар, ата эне менен баланын айырмасы, ата эне ыр болсо бала кайырмасы. О Кудайым тынчтыкты бере көр, ата эне менен баланы эч качан айырбачы деген улуу кептер менен ордуларыңыздарга узатып коебуз. Келиңиздер, орундуктардан орун алып бериңиздер. Рахмат. Мына туугандар тою соңуна да келип калды. Баягы кыргызда айтып коет эмеспи? Тойдо кыз жоголот деп. Бул жакта каалоо тилекке колдон келишинче жаздык той ээлери менен кеңешип, мен айтылбай калдым деп мындай каалоо тилек айтат элем дегендер болсо араңыздарда менин жаныма келиңиздер туугандар. Эгерде бардыгы жакшы болгон болсо бир шаңды кол чаап коелу барыбыз. Келиңиздер, биз тоюбузду аяктайбыз. Чоң рахмат. Туугандар, тоо канчалык бийик болбосун чокусу болот экен. Көл канчалык терең болбосун түйү болот экен. Кечки саат 7:30 баштаган тоюбуз сааттын жебелери 12-ге келип, тойдун аягына келип олтурабыз. Анда эмесе таладай дарсторконун жайып, баладай көңүлү менен бизди каршы алган той ээлери Эмил акем менен Гүлжан эжекемди шаңды кол чабуулар менен залдын борборуна чакырабыз. Келиңиздер той ээлери. Чоң рахмат. Эми туугандар, мен микрофонду той ээлерине раштылык сөздөрдү айтууга берерден мурун бүгүн кечки саат 6-дан баштап буту жерге тийбей кызмат кылып, чайыңыздарды чайдай, тамактарыңыздарды тамактай ташыган ушул жаркыраган сенатор Аксарай кызынын кызматчы жигит кыздарына жана администрациясына бир раштык иретинде кол чаап коелу туугандар. Чоң рахмат. Кылымдан кылымга тартып аткан бүгүнкү биздин бактылуу көз ирмемдерибизди тарыхта калтырып аткан видеограф жана фотографтарга да кол чабуулар болсун. Жалалабад жан досум, ошум досум. Баткеним боорум, таласым манасым. Нарыным, карыным, көлүм, өмүрүм, чүйүм менин үйүм деп. Жети дуанга кызмат көрсөтүп келе жаткан ак жол той ак таңдай тамада. Атанын оолу Аргымактын колуна кыргыз элинин эрке баласы, менин атым Нуркалый, замандын талабына жараша Нурик красавчик деген кайман аты менен мага деле чаап кое бериңиздер. Чоң рахмат. Эми туугандар, жалпыңыздардан суранарым, 40-ына чыдадыңыздар, 41-ине чыдап бериңиздер. Залдын ичинде чымындын үнү угулуп турсун. Урматтуу менин туугандарым, кудаларым, досторум, тайкелерим, жээндерим, барыңыздарга чоң рахмат. Аяш балдарым, ушундай тойду уюштуруп келип катышып бергениңиздерге мен сиздерге аябай ыраазымын. Өмүрүңүздөр узун болсун, ар бириңердин үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун, бакыт болсун. Ушинтип келип менин тоюма катышып, куттуу тойду өткөзүп бергениңизге барыңыздарга мен ыраазымын. Кудаларга кулдугум бар дагы. Кулдугум бар, кудалар, кулдугум бар. Туугандар, стол толгон ашы менен, жаркыраган кашы менен баарыбызды коноктоп сыйлап, кубанычы койнуна батпай биз менен тең бөлүшкөн 2018-жылдын эң бактылуу энекеси, бүгүнкү тойдун ханышасы, просто супер ничошка Гүлжан эжекем сүйлөйт. Келиңиз эжеке. Урматтуу бүгүнкү келген коноктор, биз силердин ушинтип биздин жакшылыгыбызга күбө болуп келип, бүгүн ушинтип жаркырап, жайнап, ойноп отуруп кеткениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Касымовдардын үй бүлөсүнүн атынан
ошондой эле силерге баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, тынччылыкты каалайм баардыгыңыздар. Келип кеткен биз менен бирге ушундай жадырап жайна отуруп кеткениңизге чоң ыраазычылыктарды билдиребиз. Ошондой эле мен эки баламдын ден соолугу узун болсун, өмүрлөрү узун болсун. Бардык жакшылык нерселер болсун. Кудалар, сиздер да келип кеткениңиздер үчүн чоң рахмат, таазим кылабыз. Эптеп эсен аман үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Ошол бардыгыңыздар тырышчылыкта болуңуздар. Эми туугандар, бул жакта таарынбаган той болбойт, короодо марабаган кой болбойт деп коет кыргызда. Эгерде анча-мынчаларыңыздарга көңүл бурулбай калган болсо, кээ бирлериңиздерге туура эмес устукан тартып койгон болсок, кээ бирлериңиздерди туура эмес жерге олтургузуп койгон болсок, жаманын жашырып, жакшысын ашырып барасыздар деген үмүттөбүз. Эгерде таарынгандар болсо, сиздер дагы Эмил акемдердин үй бүлөсүнө окшоп жакшылык той берип калыңыздар. Тамадасы начар экен, анча алып бара албайт экен дей тургандар болсо араңыздарда, ошол жакшылык тойлоруңуздарда Кыргызстандагы тамаданын бири тойдон бошобой, ылайым эле күнүңөр мага түшүп калсын. Анан туугандар мындай болуп калды бул жактачы. Эжекем каалоо тилек айтып атса, сиздерге ыраазычылык айтып атса, менден Эмил акем сурап атат. Нурик, мен эч жакка чуркап, эшик жакка чуркап, тойдун кандай болгонун билбей калдым дейт. Мен деле алып барып билген жокмун да. Сиз мындай кылыңыз эжеке. Шабдан командасы той кандай болду деп бир сурап коюңуз, калыс адамдар айтып коет. Той кандай болду? Эми сиз Айперим командасы той жактыбы? Урматтуу Айперим командасы той жактыбы? Рахмат туугандар. Эми бүгүн Ак Сарайда эң сонун каалоо тилектердин алды айтылды. Менин дагы сиздерге арнаган тилегим бар туугандар. Кыргыз калкы кылымдарды карыткан, кыргыз калкын эч ким өчүрө албайт тарыхтан. Биз кыргызбыз. Сабырды ойлогон ары бар, тамырды ойногон кыргыз деген каны бар. Миң өлүп тирилсе да тайманбаган жаны бар. Эч кимден кем эмес, элим алган эгемен агарып аткан таңы бар. Кризис болуп жатат дейт туугандар. Балким бул сөзүндө жаны бар. Кыргызга кайдагы кризис? Коросунда малы бар, Дарсторконунда наны бар. Жаманбы, жакшыбы, пейлибизге жараша Кудайдын көзү түшкөн Сооронбайдай ханы бар. Менин тилегим туугандар, жалаң гана жакшылык тойдон чарчайлык, калган бизде бары бар. Кыргыз экенибизге сыймыктан бир кол чаап койсок артыкчылык кылбас туугандар. Айрымдарга жагар балким жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсе акпата. Кылымдарды карыткан неге болбой жакшы салтты сактаса деген улуу кеп менен туугандар. Эмне максат менен ушул Ак Сарайга келген болсок, ошол максатка келип жеттик. Алакан жайыңыздар, курманбы апаман бата сурайбыз. Амин. Урматтуу бүгүнкү тойго келип турган тууган уруктар, кудагыйлар, балдарымдын достору, эң жакын коноктор бүгүн келип өзүңүздөрдүн каалооңуздарды айткан үчүн чоң ыраазычылык. Ушул каалооңуздардын баары 2 жашка тийсин. Балдарым бактылуу болсун, иштери ийгиликтүү болсун, бактылуу болушsun. Эмил менен Гүлжан ушулардын сый урматын көргүлө. Кудагыйлар дагы. Амин. Амин. Туугандарым, нарык боюнча, салт боюнча ушундай жакшылык тойлордо бата берүү эрке болгон милдет экен. Эгерде эсиңиздерде болсо, тойдун башында жар-жарынын коштоосунда бир ордуңуздардан туруп беришиңиздерди сурандым эле. Тойдун аягында дагы бир суранайын. Олтурган орундуктардан тик туруп, алаканды кенен жайып 2 жаштан бата сурайбыз. Амин деп коюңуздар. Амин. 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 Агарып аткан таң болсун, Дарсторконуңуздар дайым нан болсун. Кудайым 2 жашка бак берсин. Бак берсе бат берсин. Кудайым 2 жашка ырыс берсин. Ырыс берсе дурус берсин. Башыңыздардан бакыт кетпесин, башканын каргышы жетпесин. Бул жакта кичинекей чуркап ойноп жүргөн балдарыбыз болбой калды дегенде эле кыргыз элинин керегине жараган мендей чечем болсун. Алакан жайып турган туугандардын бардыгы эсен болсун. Уулдарыбыз намыстуу, кыздарыбыз ыймандуу болсун. Дарсторконуңуздар дайымдан, кампабыздадан, оозубузда май болсун. Кийинки жолугучу той туугандар, ушул 2 жаштын эгиз уулдарынын бешик тою болсун. Алакан жайып турган туугандар, үйүңүздөргө ырыскы толсун. Толсо чайпалбасын. Чайпалса төгүлбөсүн, төгүлсө эч качан бөксөрбөсүн. Келген кадамыңыздарға разы болуңуздар, эми үйүңүздөргө эсен-аман жетип алыңыздар. Амин. Нури красавчиктен акыркы фишка 10 колду көтөрөбүз. Кто со мной прощается, до свидания. Кто со мной не хочет прощаться, банкет үйүңөрдө продолжается. До свидания. Кармашкан 2 кол, жанашкан эгиз жол, эр чишип бир чандай
керек